Коллегалар, мен бурда сабакта жок болгондор болсо, өзүмдү кыскача тааныштырып кетейин. Менин атым Гүлзире. Гүлзире Минбаева, ТКМ коомдук фондунун негиздөөчүлөрүнүн бири жана Хан академиясынын Кыргызстандагы расмий өкүлү болом. Биз буга чейинки сабакта негизинен STEM'ге кириш жасап, мугалимдердин оюн угуп, жакшы талкуу болгон. Бүгүн силер менен дагы да STEM жөнүндө бир аз кеп салып, андан кийин эртең дагы тренингибиз болот. Эртеңки тренингде биз практика жүзүндө өтөбүз. Практика дегенде эртеңки тренингди биз даярданып, кийинки жумага бир күндү белгилеп, ошол күнү STEM күнү деп атап, ошол STEM күнү даярдык кылабыз. Бүгүн больше всего ошол STEM жөнүндө көбүрөөк талкуу кылып, анан кандай кылса болот, канткенде сабакка киргизебиз, канткенде мен STEM мугалим болом деген суроолорго жооп ала аласыздар деп ишенем. Бирок мен абдан толкундатканы бул кийинки жума биздин уюштура турган STEM күнү. Азыр билесиздер, Кыргызстанда бир эки жолу ушундай случай болуп, мугалимдердин кадыр баркы кетип, мугалимдердин үстүнөн күлгөн видеолор тарап, мугалимдин урушкан видеосу тарап кеткен учурлар болуп атат. Аябай өкүнүчтүү. Бирок ошого карабастан биз чындыгында мугалим кандай болушу керек деген теманын үстүндө иштеп атканыңыздар мени абдан кубандырат. Анан кийинки жума эгерде биздин STEM күнүбүз жакшы өтсө, анда балким ошол STEM күнүбүздү дагы жума сайын же ай сайын чогултуп өткөрүп турабыз. Бул бизге бир башталгыч болот деп ишенем. Андыктан менде достук бар болгон болсо, биз мен экран көрүнөт, Василь? Ооба. Ооба. Биз буга чейин ушу 2020 кылы менен 21 кылынын айырмасы ортосундагы өзгөрүүнү талкуу кылдык. Көбүнчө ушул балага багытталган окуу деп STEM'де аталат. Эгерде балага окуу жакса, баланын жөндөмдүүлүгүнү көз алдына алып же ошону эсептеп анан сабакка өтүлсө, бул STEM багыты. Негизи эле мындай суроо бериш керек да, мен качан STEM мугалим болом деген суроого, менин сабагым канткенде окуучума жагат деген суроого жооп бериш керек экен да. Бул действительно иногда оңой, иногда кыйын болуп калышы мүмкүн. Мисалы үчүн математика мугалими кирип ойлосо, мен канткенде кошуу жана кемитүү темасыны балдарга жаккандай кылып өтө алам деп ойлойт. Деп ойлогондо оюна келет, эми кантип өтмөкмүн, болгону бир жол бар, китеп бар, формула бар, аныктама бар деп ойлойт дагы. Анан ушул боюнча кете бериш керек деп ойлойт да. А бирок жалпысынан классты алып караганда, балким класста жанагы визуалдар көп болушу мүмкүн. Визуал деген баарыбыз билсек керек, көргөндө түшүнөт. Кээ бир эмелерде, кээ бир класстарда укканда түшүнөт. Укканда түшүнгөндөр бар, дагы да көбүрөөк мына сүйлөп айтып беришиң керек да. Визуалдарга көрсөтүшүң керек. Балким сенин классың визуалда эмес, көргөндө да эмес, эми укканда да эмес, кармаганда көбүрөөк түшүнүшү мүмкүн. Анда балдарга ушул кармаган алмаларды алып келип, аларды кошуп, аларды кемитип, конфеттерди алып келип, аларды кошуп кемиткенде балдардын оюнда унутулгус калышы мүмкүн. Ошон үчүн ушул жерден келип чыгат да, менин балдарым ким? Ошо балага багытталган сабак болуш үчүн ар бир мугалим өзүнүн баласыны сонун тааныш керек. Менин баламдын таланты эмнеге жакын, жөндөмдүүлүгү эмнеге жакыныраак, эмне канткенде менин балам жакшы түшүнөт деп. Мисалы үчүн кээ бир балдар оюн менен жакшы түшүнөт, кээ бир балдар прямой формула бериш керек. Формуланы берсең так отурат балага, окей, мен түшүндүм дейт. Кээ бир балдарга формула эч качан жетпейт, ал балага сен башка жолду колдонушуң керек да. Ошон үчүн биз ушул суроону эгер силер берсеңиздер өзүңөргө, менин окуучуларым кандай, менин окуучума канткенде ушул сабак жагат деген суроону берсеңиздер, анда 100% силер STEM мугалим деп өзүңөрдү эсептесеңиздер болот. Анан албетте эң акыркы, бул акыркы пункт болчу, эң маанилүүсү, сен мисалы үчүн окуучуга жаккандай эле өтүп койдум, анан мен болду STEM мугалимимин деген менен иш бүтпөйт да. Сабакта өтүлгөн тема же сиз айткан нерсе, сиз айтып берип аткан ошол учурда сабактагы бүт процесс эле мисалы информация, бул жашоого багытталган, жашоого үйрөтүүчү нерселер болуш керек. Мисалы үчүн бир мисал берип атабыз. Айбек базарга барып 4 килограмм манго алды.
Ал торуп калган мангонун 3 килограмм жептир десең, баланын оюнда манго түшүнбөгөн балага бул түшүнүксүз болот. Манго өмүрүндө жеп көрбөгөн балага бир аз түшүнүксүз болот да. А биз көбүнчө ошо баланын чындыгы жашоосуна байланыштуу. Айбек базарга барып 6 килограмм алма алды дегенде балага жакшыраак ошол нерсе келет. А биз бала түшүнбөгөн терминдерди колдонгон үчүн бала жаттап калат дагы. Ал нерсе мектепте үйрөнүү үчүн эле, мектеп үчүн эле окуп баштайт. Жанагы формуланы жаттаган себеби ошол, анткени бала түшүнбөйт. Мен бул жерде пример бергенмин, жанагы периметр боюнча. Периметрдин табуу үчүн бир нерсенин, фигуранын жактарынын суммасын табуу керек. Анан формуланы беребиз. Ушундай айтып коюп, анан формуланы беребиз. Пи барабар 2 көбөйткөн кашанын ичинде а кошулган б деп берип коебуз. Анан бала ошону жаттап калат дейсиңер. А дегенде бала жаттап калат десетинде. Бул оңой формулалардын бирөөсү. Бирок эгерде мен же башка бир мугалим же башка бир тестте же ортодо ушул формула P барабар 2 көбөйтүлгөн каша ичинде A көбөйт A кошу B эмес. P барабар 2 көбөйтүлгөн X кошу Y деп берилсе, бала эмне дейт? Эжеке биз муну өткөн эмеспиз дейт. Эмне үчүн? Анткени бала жанагы жерде A менен B'нын маанисин түшүнгөн эмес да. Бала ойлогон A'нан B экен депчи. Всегда A B болот экен деп ойлойт да. Анан самом деле A'nın manisi bu figuranın uzunluğu, a B'nin manisi figuranın tuğrası. O şunun bir şeysi gerek. A bu kalasam X, Y de berilem, Y de berilem. Kalasam C, D de berilişim. Da. Bala o şunun da çözümünü düşündüş gerek. Anan sağlıktı, STEM'de ağa emniğe uygutluyum. Balağa meseleler az düşündürtmeyim be. Yönü koy, tilmenin, eşkanday formulasız, jalpaq tilmenin düşündürtmeyim. Balarga dile o şu formulasız, jalpaq tilmenin düşündürülüş gerek. Da, aytıp, мынау А деген бул туурасы деген эй бала дегендей түшүндүрүш керек да. Анан жанагы аныктамадай фигуранын туурасы А болсо, узундугу Б болсо дегендей терминдер балага чындыгында кыйын келиши мүмкүн. А мен деле силерге азыр стимул деп туруп бир аныктама берип койсом жетпейт, түшүнүксүз болот. А канчалык жеңил кылып, канчалык жалпак тил менен түшүндүргөн сайын силерге ошол дагы да жакшы түшүндүрүлөт деп түшүнүп жатасыңар деген үмүттөмүн да. Ошондуктан биз балдарга мектеп үчүн эмес, формула үчүн эмес, китеп үчүн эмес, баа үчүн эмес, жашоо үчүн үйрөтүү керек. Мисалы элементарно бир кичинем жанагы периметрдин формуласын силер азыр эң важный деп ойлобогула. Бирок ошол периметрдин формуласына силер балдарга жашоону үйрөтсөңөр болот. Сен эгерде келечекте архитектор боло турган болсоң, аны элестет, бала элестетсин да, сен элестет кыялындагы үйдү курасың. Бала элестетсин биринчи убакыт бергиле. Элестеттиң бе? Ооба, элестеттим. Кандай болот? Мунан эки этаж үй болот, анан кийин биягында бассейн болот, биягында бакчасы болот, биягында мындай болот деп бала элестетсин. Жанагы теманын сыртына чыккыла. Бала элестетип ошол ситуацияга кирсин. Анан келгенден кийин айтасыңар. Окей, сонун, мен мага сенин үйүң жакты, сенин кыялындагы үй мага да жакты, эң сонун экен. А эми элестетип көрчү. Ошол кыялындагы үйдүн полу кандай болуш керек деп сурайсың ападан балдардан баары элестетсин бирөөсү кафир болот бирөөсү капкара болот бирөөсү аппак болот дейт бирөөсү тактадан болот деши мүмкүн бирөөсү мрамордон болот деши мүмкүн да балдар ушинтип кыялынан өтүп жанагы ситуацияга кире баштайт анан балдардан сеники кандай болот деп сурайсың бирөө кафил дейт бирөө такта болот дейт бирөө башка дейт анан сурагыла вот менде суроо ошол тактаны же болсо ошол тактадан канча керек бизге дегенде сен өзүң мисалы үчүн башка бир адамга акча бербестен өзүң ошону эсептөө үчүн сен ошол аянт формуласын билип алсаң бат эле өзүң таап коесуң канча кафель керек канча такта керек ошону таап койсоң болот деп балдарга биринчи сен кыялыңа жетиш үчүн ошо элементарный бир формуланы чыныгы маңызын тамырын түшүнүп алсаң анда сен дальше кетесиң дегендей түшүнүк бериш керек балдарга ушу бул нерсе мага жашоодо керек экен деген нерсени көбүрөөк берүү керек ал үчүн сен мисалы үчүн менде ушундай бир кыялым бар эле иштеп жүргөндө башында мен бүт математикалык темаларга understand деген түшүнүк жок болчу бул 2013-15 жылдары да анан ушундай бир кыялым бар болчу мен магистратура окуйм магистратураны жактаганда менин темам ар бир теманы чыныгы жашоого байланыштырган мисалдарды менен жактап чыгам деп ниет кылгам ушундай каалоо бар болчу да
Анан эмнеге деп сура, көп сураган адамдар эмнеге сен андай кыласың деп. Анткени мен окуучуларым сурай берет эле. Эжеке, кошо бизге эмне керек? Эжеке, процентин мага эмне кереги бар? Эжеке, бул эмне деп сурай беришет болчу да. Анан өзүмө ушул нерсени ушунчалык мен түшүндүрөт болчу албетте. Бирок дагы да бүт мугалимдер ушул нерсени колдонсун дегендей максатта, эгерде мен магистратура окусам, ушундай жактан жактайм деп өзүмө максат койгон болчумун, бирок окуган жокмун магистратура. Бирок негизи ушундай нерсе да. Жашоого багыт байланыштырыш керек ал нерсени. А ошондо гана чындыгында STEM түшүндүргөн болобуз деп айта алам. Негизи STEM кайдан чыкты? STEM бул 2012 жылдары аябай 2006 жылдары аябай актуалдуу болуп, 2012 жылдары өнүккөн учурлар болгондо, ошол учурда адамдар прогноз кылган экен. Биз 2026 жылга чейин, бул болгон 4 жылдан кийин билим берүү системасыны, бул адамдар деген бул Америкада билим берүү системасыны өзгөртүшүбүз керек деген пландарды койгон экен. Анын негизгиси кызыгуу жана практиктердин ич ара байланышы кеткен экен да. То есть балада кызыгуу плюс практиканын бири бирине байланыштырыш керек экен деп алар өзүнө цель койгон. 2020 жылда сабактар ушул темпте өтөт деп. Андан кийин экинчи прогноздору бул чыныгы жашоого багытталган окуу материалдарынын жеткиликтүү болушу керек деген план коюлган экен. Бул стенддин негизи эмес да, максаты. Анан глобалдык көйгөйлөрдү чечүү үчүн междисциплинардык окутуу. Буну кандай түшүнөсүңөр? Кимде кандай түшүнүк бар? Ушул предложение мага бул абдан негизи эмес, стендди жалпылап коет да. Мага бир пикириңерди бөлүшүп кетсеңер. Глобалдык көйгөйлөрдү чечүү үчүн междисциплинардык окутуу деген бул кандай түшүнөсүздөр? Бир эки оюңуздарды бөлүшүп кетсеңиздер. Междисциплинардык окутуу деген менин оюмча жанагы интеграция болуш керек, жанагы дисциплиналарды аралаштырып, бири бирине байланыштырып өтүү деген мааниде го дейм. Кайсы дисциплиналарды? Кандай дисциплиналарды? Биз өтүп аткан сабактарды бири бири менен байланыштырып өтүү деген мааниде. Мисалы сатпы? Мисалы кандай скульзреже? Мисалы бир теманы ала турган болсок, мисалы үчүн биз тарыхтан бир мамлекет жөнүндө ала турган болсок, ошол предмет аралык байланыш кылып өтсөк болот да, ошол мамлекеттин ичиндеги архитектурасын математика менен, жаратылышын биология менен, анын климаттарын география менен ушинтип байланыштырып өткөн ушул сабак деп ойлойм да. Систем деп аталат. Чоң рахмат жазгыр жеке. Бул междисциплинардык деген сабактардын айкалышынан келип чыккан сабак. Жөн эле сабактарды айкалыштырып койбойсуң. Мисалы үчүн айтат да, климат деген теманы өтүү үчүн математиканы кошу керек, техниканы кошу керек, географияны кошу керек. А кошкондо биз эмне үйрөнөбүз? Глобалдык көйгөйгө чечүүнү үйрөнөбүз. А глобалдык көйгөй бул эмне? Бул жанагы азыр эменин өзгөрүүсү, климаттын өзгөрүүсү. Мен айтып койсом болобу? Айтыңыз чеке. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Мисалы үчүн биз эме да? Мисалы үчүн предметтик мугалимдер бир предметти өзүнүн жакшы көргөн предметин алып кетет да. Мисалы үчүн биз башталыш класстар ошол сабак өтүп жатканда эле, мисалы үчүн математика менен мекентаануу жашоо керектүү тиричиликти байланыштырып өтүп кетебиз да. Мисалы үчүн бүгүн эле мен сабак өттүм, мекентаануудагы күн кантип чыгат жана кантип батат дегенчи. Мисалы үчүн ошол канча убакытта күн бизге өзүнүн нурун чачыратат жана кандай учурда күн өзүнүн жарыгын тиет, эмне үчүн бизге жарык тиет, эмне үчүн бизге караңгы болот, эмне үчүн түндөсү ай өзүнүн нурун чачат. Мына ушул жөнүндө балдарга түшүнүк бердим да мен глобус менен кадимкидей өзүмдүн телефонумдун фонарин күйгүзүп окуучуларга мындай маалымат бердим да. Мисалы үчүн окуучу ошол алган билимин турмушта пайдалана билсе, ошол кандай десем окуучу үчүн эң пайдалуу жемиш болсо керек дейм да. Анткени жанагы эрежени жаттатып коюу менен сабак өзүнүн түпкү максатына жете албайт дейм да. Анткени окуучу ошол өтүлгөн сабактан жыйынтык чыгара ала билиш керек да. Эмне себептен күн чыгат, эмнеси үчүн
gün neme yer planetası jantayınkı jaygashkan jana ekvator sızığı emne üçün kesip ötkön emne üçün gün emne üçün gün neme yer planetası gün daylanатына ушу жөндө сабак өттүм да мен бүгүнчү. Анан негизи ошону окуучу толук өзү толук кандуу түшүндүрүп айтып бере алса ошол сабак жеткиликтүү болсо керек деп ойлойм да. Чындыгында азыр байкадыңыздар бар урматтуу мугалимдер? Жазгыло жеке бир 10 жолу эмне үчүн деген сөздү колдонду. Эмне үчүн күн бизге тиет? Эмне үчүн күндүн жарыгы ушундай биз адам жылытат? Эмне үчүн башка да сөздөр бир айтылды да? Ушул STEM'дин бир техникасы. Inquire based learning деген. То есть суроого багытталган окутуу деген. Сен балага суроо бересиң, бала жооп берет. Ал жерде туура жооп, ката жооп деген нерсе жок. Бул STEM'дин бир техникасы. Балага суроо бере бересиң. Эмне үчүн күн мага күн мени жылытат? Эмне үчүн күндүн нуру ушунча секундта келет? Эмне үчүн ушундай кээде башка жерде күн болсо, башка жерде түн болот? Бул суроо балага чыныгы жашоону өрөндүрөт экен да. Ошол суроонун негизинде окутуу бул STEM'дин бир техникасынын бирөөсү. Дагы техникаларын өтөбүз, бирок ушул inquiry based learning деген. Көбүрөөк суроо берүү керек. А негизинен көп суроо бергенде баланын эмнеси өнүгөт? Баланы ой жүгүртүү. Ой жүгүртүү. Мисалы үчүн эмне үчүн менин биздин класстын эмеси формасы ушундай түрдө. Бул аябай жөнөкөй суроо берилиши болушу мүмкүн. Бирок бул суроонун түбү аябай терең жатат да. Эгер сенин комнатаң 4 бурчтук болсо, көбүрөөк вместимость болот курукка караганда дегендей суроолорго кетет да. Бала салыштырып баштайт. Ал жерде объёмду ойлойт. Адамдын бир адамга канча эме эрия бөлүнгөн ошону ойлойт. Ошон үчүн жанагы суроодон кетип жатат. Эмне үчүн биздин класстын формасы ушундай болду? Бала ойлонот. Сонун жоопторду беришет. Кээде нефтемуз жоопторду берет. Бирок ошол нефтему деп ойлогон жоопторго көңүл бурсаңар, аларкы действительно креатив болушу мүмкүн. Анткени ушундай необычно ойлогон адамдардан инновация келип чыгат. Чындыгында мен бир китеп окуп атам. Инновация кылуу үчүн мындай нерсе бар экен урматтуу мугалимдер. Нолдон бирге аттоо, бирден чексизге аттоо деген нерсе бар экен. Эгерде сен бирден чексизге кетүү оңойраак экен. Жөнчө болгон нерсени кайталай бересиң. Формуларды чыгарасың, төлөгүлөрдү чыгарасың. Бул кайталана отуруп миңге эмеге чексизге кете берет экен. Чексизге миң болуп кетет экен. А бирок нолдон бирге аттап алыш бул бир аз кыйын экен. Бул жоктон бар кылуу деген нерсе да. Ошол жанагы идея жаратуу процесс экен. Эгерде эгерде бир нерсени идея жаратып, ошону жарыкка чыгарган болсок, анда биз нолдон бирге аттадык деген түшүнүккө, ошону кылдык дегенди түшүндүрөт. Ал эми ошол идея жаралгандан кийин аны кайталап кыла берсек, анда бул уже чексизге кете берет, көбөйө берет деген нерсе. Албетте бул дагы да мисал берип кетсем, биздин эгерде STEM күнүбүздү баштап алсак, анда биз нолдон бирге аттаган болобуз. Анан кийин башталгандан кийин катабызды көрөбүз биринчисинде, кыйынчылыктарды көрөбүз, техникалык көйгөйлөрдү көрөбүз, анан дальше кетебиз да. Анан дальше аны кайталаган сайын, кайталаган сайын уже 2 жолу, 3 жолу, 4 жолу, 1000 жолу деген кете берет. Чоң рахмат. Демек, STEM деген түшүнүп адамдарда ушуга кеткен экен. Биз 2020 жылы STEM'ді өтүп баштаганда же 2000 жылдагы STEM окутуусу бул сабактар арасы айкалыш. Ошол айкалыштын негизинде глобалдык көйгөйлөр чечилет экен. Анан мындай деп айтылат STEM'де. Балдарга садик болобу, биринчи класс болобу, экинчи класс болобу глобалдык көйгөйлү чечүүсүнө сунуштай бериш керек экен. Айтып бериш керек экен балага. Биз канткенде эмне болот? Сууну экономдойбуз. Бул биринчи класстын баласы болсун, экинчи класстын баласы болсун, садиктеги бала болсун. Биз канткенде ошол климатта өзгөрүү жоголот. Биз канткенде Кыргызстандагы жанагы абанын бузулушу байка билесиздер да, акыркы 4-5 жылдан бери Кыргызстандын абасы кышында эң акыркы эмеге түшүп атат. Эмне? Тазалыгы боюнча эң акыркы орундарда турабыз. Балдарга берүү керек ушуну. Балким жазгыло жеке чыкпайт. Балким эрими жеке чече албайбыз бул маселени. Бирок балким сиздин окуучуңуз келечекте ушу менен көйгөй менен жашап, мен канткенде Кыргызстан абасын тазалагам, канткенде ушундай аба тазалагыч бирсине табам деп атып бала балким келечектеги жаңы инноватор сиздин окуучуңуз болуп калышы мүмкүн да. А мугалимдин бул жердеги ролу сен мугалим катары баарын билишиң кереги жок. Кантип абаны тазалаш керек экенин
senin bilişin gereği жок. А сенин бир гана нерсең балага мотивация бересиң, баланы багыт бересиң, анан балага көйгөйдү беришиң керек. Ай балам, кырсан ушундай болот, патриот болушуз керек. Кырсанын кантип абасын тазалай алабыз? Жөнөкөйлү мотивация. Эгер де кырсанын абасын тазалай турган бир метод ойлоп тапсаңар, силер эме Оскар сыйлык аласыңар. Баланын уровень да? Сен Оскар сыйлык аласың. Sen genilerin rekoruna giresin. Dep kogula. Bala uşun kıyaldanıp, kantkende uşu genilerin rekoruna giremeyin degen yaşada yaşap ketişim kunda. Uşun için balaga uşunday patkotlordu gövürüp berip, suranın işte misal bergen çıgarganda, skaska okuganda, gövürük globaldık köygölördü kamtıgan neslerde okunuzlar. Oy balanın başına orta bu enen düşünme böyle. Bu japtaş bala ali degen menin, bu isten patkotuna girbeydikken. Bala jaş boluu, çoğun boluu, vişne boluu, баланы чоң глобалдык көйгөйлөрдүн арасына кошуп коюш керек. Ошондо бала бир техниканы ойлоп табат. Ошондо бала бир жаңылык ойлоп табат экен. Анан мен жана бир китеп окуганда айтпайбы? Азыркы жашоодо, азыркы кылымда бир инновация кылуу, бул какой-то бир бизнес менен болбойт экен. А инновация кылам десең, сен техника менен калат экенсиң. Анткени мен мисалы үчүн мында ойлоңуздар, кыялданыңыздар, мен база коргондон бир магазин ачам. Al magazin içine girsen, tavarlar öz sülöp, öz önünday. Bakınca bir patkot bulup. Kılısında yok. Dünya yüzünde körünmügün bir pazar dep koyuldu. Şimdi magazin dep koyuldu. Birok al magazin innovata dep güp atalbaytken. Ankeni senin bazarın, senin magazin bir kanal bazar kokundu. Aşık etse Kılısında bulup. Anan vaqtlar ötü dünya yüzünde yayılışı mümkün. Alen bir teknolojiya, bir приложение. Bir какой-то мына Zoom сияқты бир приложение сеп чыксаңар, моментте дүйнө жүзүнө жайылышы мүмкүн экен да. Мисалы үчүн мен бир приложение иштеп чыгайын. Мен чарчаганда Гүлзөрө чарчадым деп айтып турган бир нерсе деп коёлу, бир приложение. Мен качан чарчасам, качан жүрөгүм катып согуп баштаса, качан мен ыйлагым келгенде, Гүлзөрө сен ыйлагың келип атат, ыйла. Гүлзөрө сен күлгүң келип атат, күл. Ичинде сактаба дегендей бир приложение ойлоп тапсам, анда бул приложение бул эме жана телефон ичиндеги приложение дүйнө жүзүнө жайылып кетиши мүмкүн. Индиялыктар деле, Тайландтан деле, Кыргызстан деле, Өзбекстан деле колдонсо болот. Анткени баарын колунда смартфон бар. Бар эле Google Store'дон, App Store'дон аны түшүрүп алып колдонсо болот экен да. Ошон үчүн балдарга ушундай жакка эме үндөгүлө. Бир баланын мен айтып кетейин ошол жерде биз 2020 жылы 21-нчи жылы бүт Кыргызстанга STEM караван деп уюштурганбыз. Кыргызстан боюнча ошол жерден тааныган мугалимдер болуш керек. Баткенге барсак, бир бала эме кылды. Бир баланы айтып калышты, мугалимдер айбай мактап, биздин ушундай балабыз бар, айбай мыкты бала, анан ушундай жаңы бирсе чыгарган деп мактап калышты. Анан интервью келип алганда жана баланы ладно, эгер ушул балаңар действительно инновация кылган болсо, чыкыргыла айтып берсин дедик. Жанагы биздин таң калган нерсебиз ошол бала сонун нерсе чыгарыптыр. Ал мындай экен, плексусту пульт менен башкарат экен. Анан чындыгында сонун нерсе, сен плексус менен өзүң эңкейип кыла турбайсың, плексусту пульт менен башкарасың. Анан биз сурадык, бул идея кайдан келди? Дегенде идея көйгөйдөн жаралыптыр. Көйгөй бул эмне? Баланын апасы улгайып калган экен дагы, карып калыптыр дагы, бели ооруйт экен. Анан качан ошо плексусту кармаса эле бели урую берет экен да. Анан бала 11-чи класс боло элек, 10-чу класстын баласы. Ошол апасынын көйгөйүнө өзүнө максат коюп, ошол көйгөйдөн инновация жаралган экен да. Канткенде апам ошо жөнүндө отуруп плексусту иттеп отуруп, жанагы алыстан пульт менен башкарыла турган бир плексусту жасап чыккан экен да. Бул ушул нерсе балдарга ушундай подход берүү керек. Көйгөйдү бергиле. Элементарный ушул мисалды көп берем. Айыл жергесинде балдар буту чаң келет, чаң кийир келет. Балдарга айтып көргүлөчү, балдар ушул бутту чаң кылбай тургандай эмне кылсак болот? Бул көйгөй. Көйгөй балдардын мектепке бут кийиминин чаң же кир келүүсү. Бул көйгөй. Ушул көйгөйдү жеңүү керек деп балдарга цель коюу керек. Балдар ойлонсун. Бирөө айтат: "Эжеке, давайте бир крем таап чыгабыз. Ал крем сүрткөндө ал кремге чаң да жабышпайт, кир да жабышпайт" деш мүмкүн. Эки бала айтышы мүмкүн, эжеке, бут кийимдин башына эме коебуз, вентилятор коебуз. Ал басканда жакындаган сайын ал жакындагандагы чаңдарды мынтип кетирип турат дегендей кетиши мүмкүн баланын идеясы да, менин оюма азыр келип кетти.
кээбир айтышы мүмкүн эжеке многоразовый эме болушу мүмкүн бахила болушу мүмкүн көчөгө кие турган бахила болушу мүмкүн деген идеялар балдарда чыгат. Вот видите, жөнөкөй эле көйгөй күнүмдүк көргөн көйгөйдү балдарга берип койсоңор балдар ошончо чөчүп аракет кылат. Бул ушундай абдан көп ушул жөнүндө тем сүйлөдүм, анткени негизи эле STEM-де ушул нерсе эң маанилүү глобалдык көйгөйлөрдү чечүү керек деген идеологияны карманышат. Анан ыңгайлуу жана инклюзивдүү окутуу жайларын түзүү керек. Ыңгайлуу дегенде действительно жана көп уктана керек э финдерде балдар жолдо эме класстын ичинде жатып эле окуйт экен. Финдерде балдар отурбайт экен. Дегенде ушул идеологияны алар кармашат. Анткени балага отуруп окуу ыңгайлуу болгон үчүн бала ушул отуруп окусун деген нерсени карманат. Анан инклюзивдүү деген сөз түшүнөсүздөрбү? Инклюзивдик окуу жайлары, инклюзив деген сөз Америка англис тилинен алынган, бул сөз прямой эле которулган. Инклюзив деген башка түрдөгү нерселерди камтыган нерсе. Мисалы үчүн силердин классыңар инвалидтер ыңгайлуубу? Бир суроо ошосо жооп бериш керек. Силердин классыңар көзү начар көргөн балдарга ыңгайлуубу? Сенин презентацияң көзү начар көргөн балдарга ыңгайлуубу деген суроо да. Действительно бул инклюзивдүү окуу эмесине кирет, жайына кирет. А кээде болот мугалим доскага розовый, сочный розовый цвет менен сочный сары цвет колдонот. Презентацияда. Бирок ал көрүнбөйт да балага, көзүн оорутат баланын. Ошон үчүн даже силер презентация даярдаганда Google'га кирип, кайсы эмелер түстөр адамдын көзүн чачатпайт деген суроого жооп берсең, ошо түстөр чыгат. Ошол түстөрдү колдонуу керек. Бул эмне үчүн? Жанагы көзү начар көргөн балдар үчүн деген нерсе да. Ошондуктан инклюзив болуш керек. Кээде балдарыбыз мындай жай сүйлөйт, жай кыймылдаган балдарыбыз бар, бир аз ооруган балдарыбыз бар. Ошолордун баарына биздин мектепте силердин классыңарда инклюзивдүү окуу жай болуш керек ошолордун баарына. Эми кимде мисал барбы силерде? Ушундай биз инклюзивдүү окуу менин классым инклюзивдүү класс деген. Инклюзив деген дагы бир нерсеси байлар менен кедейлер бир класста. Кедей эмес, аз эмес тапкандар бир класста окуган бул инклюзивдүү. Карылар менен актардын бир класста окуганы бир инклюзивдүү класс. Оорукчандар менен оорубаган эмелердин бир класста окуса бул инклюзивдүү класс деп аталат да. Ушундай силерде дагы бир учурлар болобу? Өзбектер менен кыргыздардын бир класста окуганы бул инклюзивдүү класс деп аталат. Анткени сенин эки культурага багытталасың да. STEM-де азыр менин кыздарым Америкада ушул биз барган школдо класста түрдүү улут бар. Кыргыз бар, казагы бар, түркмени бар, карылар бар, анан эң көп индустар бар, пакистанистер бар. Ошолор баары бир класста окуйт. Ошол мугалимдин ордуна өзүңөр коюп көрсөңөр, сенин классыңда толтура улуттан окуучу бар. Демек сен ошол баары культурасын камтыган, баары түшүнүп турган деңгээлде сабак өтүшүң керек да. Ушул инклюзивдүү окутуу деп атасак болот. Анан экинчиси инновациондук жана жеткиликтүү баалоо методдору. Буну биз мурдагысында бир аз кеп салганбыз. Жана суммативдүү жана формативдүү баалоо методу дегендей, инновациондуктагы методдор көп болушу мүмкүн. Мисалы үчүн мен өзүмдүн примерин берип кетейин. Таңшол менин кыздарыма эмне кылат экен? Мындай баа берет экен. Арт сабагы деп койгула. Арт бул сүрөт сабагы. Окуучу сүрөттөрдү тартат экен. Анан мисалы үчүн мен бир сүрөт тарттым, бир сүрөт эме ар кандай түстөрдүн айкалышынан биргелешкен бир сүрөт чыкты деп коелу. Менин кызым ушундай тартиптир. Ал сүрөт жаккан экен мугалимге. Эми баа бересиң да сонун 100% депчи. Менин кызым тарткан сүрөт эме мугалимге жагып, ал мугалим аны башка эмеге жиберет экен, башка басма үйүнө. Ал басма үйү мага пример жөнөттү. Стакандын үстүндө менин кызымдын эме турат, сүрөтү турат, тарткан сүрөтү. Футболка турат, футболканын үстүндө менин кызым тарткан сүрөт. Ручка турат, ручканын үстүндө менин кызым тарткан сүрөт. Анан сатылат деп коет экен. Сен кызың тарткан сүрөттү азаматсыңар, кызың сонун иштеди, бул аябай арт, бул ушундай сонун нерсе. Давай сени ушул курска чыгарып беребиз, сатсак болот. Туугандарың аралсын, достор алсын. Все-таки бул силердин кызыңардын эмгеги деп бизге келди да. Ушунчалык таасирлендим. Жанагы элестеткиле болгону бир сүрөт сабагы. Ушул сүрөт сабагынан сонун тарткан сүрөттөрдү мугалим ушундай жиберет экен башка бир
басып чыгарган компанияга жиберет экен. Басып чыгарган компания примерно эскиздерин даярдап, мугалимге карай жиберет экен. Аны мугалим атанеге жиберет. Ким каалайт? Сен кызың ушундай кылыптыр. Ал деген бул жерде мугалимдин мындай чыныгы жашоо процесске бизге киргизип коюшу да. Кызыңдын кылган жумушу уже бизнес уровеньде. А ошол уровеньден сен алып сатасыңды, окуучуларына бересиңби, туугандарына бересиңби, өзүң сата аласыңбы, эстелик кылып алып каласыңбы? А ушундай баалоо метод экен. Жакты силерге да. Ушуну кылсак деле болот силерге, кылсаңдар деле болот. Бар да биздин райондордо деле бар да ушундай басып чыгарган жерлер. Ошолорго балдардын ушундай арт сүрөттөрүн берип коюп, же какой-то сүйлөмүн берип коюп, баланын бир эссесин берип коюп, мындай бияка жазып чыгарып бул деле бир сонун метод да. Ушундай кыла алсаңар, мне кажется, бул бум боло турган бир идеялардын бирөөсү. Бул деле ушул инновациондук баалоонун бир методу. Стендин өнүгүшүнө жана мүмкүнчүлүктөрдүн кеңейтүүгө көмөктөшчү социалдык жана маданий чөйрөлөр. То есть биз деген мектепте болсун, же сыртта болсун, ошо социалдык жана маданий чөйрөлөрдү көйүтүш керек. Жанагы практиктердин бир чогулушу, креативдердин бир клубу, STEM клуб, же болбосо башка дагы бир маданият аралашкан биримелерди өз алдынча окуп үйрөнүүчүлөрдүн клубу деп клубтарды көбүрөөк кылсак, балдар ошого аралашып отуруп, STEM дагы да жакшы өнүгөт деген ушундай бир прогноздор болгон экен 2026-жылдары. Уктап калбаңыздар. Суроолор барбы бул жерде? Бул слайд боюнча. Урматтуу мугалимдер, мен менен силерби? Уктап калбадыңыздарбы? Кеч болуп. Саламатсыз жеке, жок, батабыз. Түшүнүктүү эле болуп атабы, кызыктуу эле болуп атабы? Ооба, ички. Ооба, жакшы. Менде бир суроо билдирейин. Ооба. STEM'дин өнүгүшүндө жана мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүгө көмөктөшүү социалдык жана маданий чөйрөлөр деп атпайбы ошо эң акыркы бөлүгүндө? Ооба. Азыр бул STEM'дин өнүгүшүнө мындай кызыккан мугалимдер гана ушул багыт менен иш алып барууга мындай баштап атабыз да, көпчүлүктөр муну түшүнгүлөрү келбей турат да. Анан кийин биз ушуну кандай кылып социалдаштырабыз, мындай көбүрөөк тартып алсак болот да. Вот мынакей айтып атам жазып жеке, биздин жана кыла турган STEM күнүбүз ушуга алып келет. Анткени бул социалдык бир иш чара, акысыз болгон иш чара. Биз силер менен даярданабыз, өзүбүз эксперименттер даярдайбыз. Ар бир мугалим өзүнө бир өтүүчү техниканы тандап алат. Мисалы үчүн бирөө суроо негизинде болсо, бирөө артка кайтуу деген нерсе бар, backward design деген бар. Артка кайтуу дизайн менен иштелген бир иш чара. Ал кандай нерсе? Мисалы үчүн мындай болот. Бул мисалы үчүн менин колумдагы наушник деп бересиңер окуучуларга. Жасалган бүткөн нерсе. Ушуну жасоо үчүн биз эмне кылыбыз керек деген суроону берилет. Болгон нерсени балдарга көрсөтсөңөр, анан балдар аны карап отуруп, буну кылуу үчүн мындай дизайн керек экен, бул нерсе керек экен деп артка кайта баштайт. Анан баарыны чечкенде весь процесс келип чыгат ошол нерсени кылуу үчүн. Биз кандай кылабыз? Мынаны жасайбыз деп туруп, адан баштайбыз да, деп туруп аягында уже жасап чыгабыз. Бирок backward design деген артка карай ой жүгүртүү. Болгон нерсени ойлоп, ошону анализдөө керек. Бул нерсе backward design окуучунун анализдөө жөндөмдөрүн өнүктүрөт. Бага карап, буга деген пластика колдонулуптур. Бунун ичинде ушундай чип бар экен. Бул мындай экен деп атып бала үйрөнөт ошол нерсени. Ошол backward design. Мен айтканым, биз силер менен ошол ар бир мугалим өзүнчө бир техника тандап алып, заранее даярданабыз, күндөрдү белгилейбиз, анан весь Кыргызстанга аны ачыкта жарыялайбыз. Анан ошол күндө кирип сиз сабагыңызды өтөсүз. Сабак өтөсүң дегенде ошо багыт берип, адамдар өздөрүнчө жасайт, сиз дагы бири кошо жасайсыңар, анан аягында баарыңар да бир стакан келип чыгат деп коелу да. Или өзү баскан жаныбарлар келип чыгат. Ушул эме социалдык бир эме проект. Эгер жакшы иштеп кетсе, анда биз силер менен белгилеп, как лидер катары бул нерсени дагы да чоң өйдөгө чыгарсак болот. Мындай кылсак болот. STEM күндөрү деп белгилеп алып, жооптуларды коюп, ошого кызыктырып, министерствону кошуп, проект жазып,
дегендей уже дальше кетсек болот да. Негизи мату мугалимдер, мугалим мен ар дайым айтам да, өзүм ушул жолду басып өткөнүм үчүн бир мугалим бир гана айлык менен чектелип калбаш керек. Бир мугалимдин башка да кирешеси болсо, анда мугалим дагы да бактылуу болот да. Анткени всё-таки акча действительно баарыбызга мотивация берет. Ошондуктан социалдык проекттерди кийин бизнеске айландыруу бул өзүнчө бир талант. Ошон үчүн социалдык, мисалы үчүн азыр Балатек деген эмени көрдүңөрбү? Олимпиада болуп атат, э? Балатек алар ушундай бул жылы бесплатно дейт, бирок кийинки жылы платно болот деп атат да. Ушул нерсе действительно тендер өнүгүшүнө жардам берип, анан бул нерсе социалдык проект болуп башталды, акысыз проект, а дальше бирок бизнес проект болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн менин максатым силерди раз буга чейин көп келдиңер, көп уктуңар, көп үйрөндүңөр, дальше уже экшенге өтүшүбүз керек, биз уже кыймылдап башташыбыз керек деп ушул STEM күндү сунуштап атам. Жакшы, рахмат. Анан жазгырожеке ушул сиз айткан нерсе, эгерде биз ушундай өзүбүзгө түшкөн нерсени кыла берели, социалдык проекттерди баштап кыла берсек, действительно адамдар кызыгат, мугалимдер кошула баштайт. Силер бир лидер мугалим катары, бир өрнөк мугалим катары артыңа да адам чогулта баштайсыңар. Ошондо адам чогулган сайын бул STEM өнүгөт, адамдарда ой келет, түшүнөт. Жакшы бир кабар экен, ошо биз министрибиз Алмаз Бешналиев болуп калыптыр. Ал STEM'ди абдан колдойт. Андыктан эгерде силер азыр лидер мугалим болуп бир идеяңар менен чыксаңар, мен толук ишенем, ал бизди колдоп берет деп. Негизи STEM бул эмне дегенде кайталап кетейин. S бул илим, science, T бул технология, E бул инженерия, A бул art, N бул математика. Ошол нерселер жанагы жаратмандар үчүн керек болгон эң негизги тармактар экен. Мындай ойлобосун да, эмне үчүн ушул эле сабактар окутулуш керекпи? Ушул эле сабактар бизге мындай маанилүүбү деген нерсе эмес. Чыныгы жашоодогу көйгөйдү чечүү үчүн ушул эң негизги тармактар экен. Технология бизге керек, илим керек, математика керек. Ал нерсенин ушул технология, илим, математиканы колдонуп бир нерсе куруу үчүн бизге инженерия керек. Ал эми арт деген жакында кошулган. Буну мындай түшүндүрө алам мен силерге. Мисалы үчүн адамдар ойлогондо инноваторлор аябай көбөйгөн. Башына бирөөсү ручканы таап чыккан. Ручканы таап чыккан бирөөсү инноватор да, ошол точканы таап чыккан бирөө. Бул кантип тапкан? Илими изилдеген. Канткенде сыя жасалат. Деп эми илимини жасаган. Анан эме технологиясын окуган. Канткенде ушул ручка колго ыңгайлуу болот деп технологиясын окуп чыккан. Окей. Математика менен эсептеген бир немеге ручкага ушунча сыя керек экен, ушунча формада пластик керек экен деп ал математикасын эсептеди. Ушуну куруу үчүн инженердик эмесин колдонуп, технологияны колдонуп ручкаларды чыгат азыр. Эми ойлогула, дүйнө жүзүндө же күнүгө канча ручка жасаган компания бар? Толтура. Сен түрү менен көрөсүң. Түрү менен ушул нерсени көрөсүң да. Анан адамдар ойлоп баштаган экен жакында ошол учурларда. Биз инновация кылуу үчүн бир гана ушул төрт тармак жетишсиз экен деп ойлоп калган. Анткени бизге арт кошушубуз керек. Адамдар ойлойт да, А компаниянын ручкасы, Б компаниянын ручкасы, С компаниянын ручкасы деп турат. Мен кайсысын тандайм? Мен мага ыңгайлуу болгон, мага дизайн жаккан, кооз, көпкө чыдаган ручканы тандамакмын да. Ушул жарыш башталган азыр. Канткенде менин ручкам необычный болот. Канткенде менин ручкам дагы да пайдалуураак, дагы да көпкө жашайт деген процесс ортого кирген үчүн бул артты камтыйт. Арт дегенде бизде только кооз деген нерсени түшүнөт экенбиз да. Арт деген бул жашоону жеңилдештирген, ыңгайлаштырган бир метод болуш керек. Мисалы үчүн менин кулагымда азыр мына AirPods-тор, микрофондор, наушниктер. Ушул наушникке мен абдан баа берем да. Бул Apple'дын эмеси наушниги. Чындыгында менин жашоомду ушунчалык жеңил кылат. Кулагымда эмне бар экенин билинбейт. Колума жанагы шнурларды жана чийлештирип тагып албаймын. Чуркаганда, басканда, сүйлөгөндө, тамак жасатканда кулагыма салып эле угулуп же сүйлөп жасай берем. Ушул нерсе кайдан келип чыккан? Адамдар отуруп ойлогонда биз наушниктин түрү бар, чоңу бар, мындайы бар, башкасы бар деп ойлогондагы биз канткенде необычный болот. Канткенде адам жашоосу дагы жеңилдейт деген суроого жооп беришкен. Анан ойлоп ушундай беспроводной наушниктер келип чыккан да.
ушул жерде арт бар деп айтсак болот. Анткени арт бул козгол эмес. Бул жашоону жеңилдеткен бир процесс. Балдарга мисалы үчүн мындай да айткыла. Бир мисал берген болчум окуучуларга, силер дагы ушуну пример катары алсаңар болот. Балдардын колуна баары окуучуда бар кайчысы, ручкасы, түстү эмес кагазы. Баарында бар да. Мындай эме берген задача. Баарыңар колуңардагы буюмдар менен кошелек жасагыла. Портмоне. Бирок портмонеңер канчалык необычный болсо, ошончолук жакшы. Өзүңөрдүн оюңарды дагы да алдыга жылдырып көргүлө деп балдарга ушундай пример бердим. Болду, ушул эле мен айткан. Анан убакыт бердим. 20 миңден ар бар. Кимде необычный, кимде технология колдонулса, кимдики чыным өзгөчө болсо, анда ошол жеңип чыгат деп эме беребиз. Эмнеле задача бердим. 20 миңден ичинде окуучулардан түрдүү-түрдүү эмелер келди, идеялар келди. Бар болчу обычный эмелер, кагаздар эле мындай ручкасы менен кошелектер. Бирок эң сонун бир канча пример бар болчу да. Бирөө айтат, мен кошелегим дейт, опечатки пальцы болмоюнча мындай ээсинин колу коюлмайынча ачылбайт экен. Бул эмне үчүн дегенде, жана уурулар жоготулуп калса, уурулар таап калса, ал кошелекти ача албаш керек деген бир көйгөйдү бала чечти да. Ошону өзүнө цель коюп атат. Жана кыздын айтканы бул инновация. А бирөө айтат, мен дейт ал кошелектин ээси дейт, түрк ээси көздөрүн жаздырып койгон экен да, мынтип караганда менин кошелегимде канча акча бар экен көрүнүш керек дейт. То есть мен убактымды коротуп, кошелегимди чукулап отуруп ачып, аны ичинде акчаларды эсептебешим керек дейт. Кошелегим мага өзү айтып туруш керек экен. Сенде 100 сомдуктан ушунча штук, 500 сомдуктан ушунча штук, 1000 сомдуктан ушунча штук деген жазууну көрсөтүп коюш керек экен мага. Бунун жакшы жагы, урматтуу мугалимдер, мисалы үчүн бир жерге бардың, биринчи салам деп ойлодуң, баасын көрдүң, анан аны ачып, акчаңды эсептеп, убакыт кетет да. Убакыт азыр абдан баалуу нерсе. Мындай карап эле канча акчасы бар экенин билип койсо болот экен. Ушул жана кыздын сунуштаган бир эмеси кошелего да. Чындыгында мен шок болгом буларды угуп. Балдарга келгенде биз свободаны берсек, жөн эле необычный болсун, технологияны колдонушуң керек дегендей берип койсо, ушундай опечатки пальцы болсун, жанагындай көзү менен ачыла тургандар болсун, пароль менен ачыла тургандар болсун, ушундай идеяларга чейин жетип калышы мүмкүн да. Вот ушул мен айткым келгени, кошелекти жасоо үчүн болсун, телефон ручка жасоо үчүн болсун, наушник жасоо үчүн болсун, ушул беш тармак бизге керек. Ошол беш тармак эң негизги тармактар. Албетте биз географияны колдонобуз. Анткени Кыргызстанга или Техасты мен жашаган жерде аябай жылуу жер да. Бул жерге жасалган буюмдар, бул жерде өндүрүлгөн буюмдар көбүнчө ушундай жеңил, анан жука болуш керек да. Адамга ыңгайлуу болуш керек. Анткени аябай ысык жер болгон үчүн ошого жараша кетет. Бул жерде вот видите, междисциплинардык подход. Бир нерсе чыгаруу үчүн, инноватор жаратман болуу үчүн ушундай географиялык дагы факторлорду карап коюу керек деген сунуштар, пункттар бар экен. Урматтуу мугалимдер, мен өзүм өзүм сүйлөгөнүм үчүн бир аз эмелеп калышым мүмкүн. Токтоп калатам. Эгерде мүмкүн болсо камераңарды ачып койсоңор сонун болмок. Анан келгиле бир аз суроо жооп Кубайлова Разинка болсун. Кимдерде кандай суроо бар же кайтарым байланыш болсун же бир ой келдиги болсун силерге бөлүшүп кеткиле жакшы болмок. Менде суроо бар эле Матгүлзарова айым. Мен өткөндө айткан эске биз мен мектепке ушул системамды түшүндүрүү боюнча семинар өттүм депчи. Анан биздин мугалимдерге мүмкүн болсо ушундай онлайн түшүнүк бере аласызбы система боюнча? Эгер уюштурсак бир бере алам. Бүгүн эмки жума болсо. Мага нормы жазышты. Мугалимдерге айтат элем ушинтип ушундай системдин уюштуруучусу деп тиз жөнүндө түшүндүрүптүр, анан катышкыла деп анан алгачкы түшүнүктөрүн система боюнча алса кененирээк дейм да сиздин оозуңуздан. Ооба, ооба, негизи мага кечээ күнү эмеден жазышты, нарындарына жазышкан бизге система өтүп бериңиз деп. Эгер менин убактыма дал келсе, менин бир канча тренингим бар, эгер менин тренингтериме дал келип убактым келише алсак, анда албетте өтүп берем. Анан жакшы эме менде опыт бар,
мен Сеттек мектебине эмедеги Бишкектеги Сеттек мектебине стенди киргизип бердим. Стенд сабактарды киргизип бердим. Сеттек Акылтай мектептерине стенд сабактарды киргизип бердим. Бул деген нерсе эгер де силер каласаңар өзүңөрдүн эмеңерде мектебиңерде бир группа түзүп STEM командасы деп 5-6 мугалим менен иштеп баштасаңар, мен колдон келишинче силерге STEM'ди жардам берүүгө аракет кылам. Мисалы үчүн Сетекте кандай иштедик? Сетек боюнча баарын өттүм, баары биринчи түшүндүрдүм. STEM ушундай деп түшүнүп, жалпы түшүнүк бердим. Жалпы түшүнбөгөндөн кийин айттым. Эгерде силер в общем школого STEM'ди STEM школа деп аталыш үчүн калуучулар болсо, бир команда топтолгула, ал команда менен иштешем. STEM'ди киргизебиз деп айттык. Анан ал команда топтолду. Ыктыярчы өзү каалаган 5-6 мугалим топтолуп, ошол мугалимдер менен иштеп баштадык. Аларга айттым, багыт бердим, ушундай кылгыла, мындай кылгыла, STEM ар кандай эмелерин иш-чараларын уюштургула, сабакта кандай STEM колдонсо болот деп, жекече ошолор менен иштешип отуруп, азыр ошол мугалимдер 5 мугалим өзүнүн классында STEM'ди өткөн үчүн, азыр весь ошол школдогу мугалимдерди STEM'ге окутуп жатышты. Бул абдан жакшы эме да. Ийгилик деп айталам. Ал эми Акылтай мектебинде мугалимдер менен ишкен жокмун, мен, бирок алар STEM сабагын киргизишти. Ар бир мектептин өзүнчө бир эмес болот турбайбы? Бир сабак кошса болот турбайбы? Ошол Акылтай өзүнчө бир STEM сабагы кошуп коюшту эмеге планга. Ал STEM сабагында эксперименттерге багытталган сабак. Балдар ошол жумада өткөрүлгөн темаларды карап туруп, мисалы үчүн бул тема бул жумада мекен таануудан күн системасы өтүлгөн болсо, анда балдар STEM сабагында ошол күндүн жасап чыгат өздөрү. Өзү колдору менен күндү жасап, эмелерин луштарыны жасагандай кылып, ушундай бир эксперимент болот да. Бул деген теорияны практика менен толуктоо болот. Ошол STEM сабагына киргизип, чындыгында аябай успешно иштеп атышат. Мен аябай сыныктандым. Менден эч нерсе кеткен жок. Менден болгону бир канча саатым, анан багыт бергеним эле кетти да. Калганынын мугалимдер абдан сонун киргизип коюштум. Тажрыйбеде кесеби сиздерде да калып суроо берсем болобу, саламат сабак. Кандай сабак өтүп берсеңиз мен мугалимдеримечи. Анан андан кийин анан ошо команда түзөт элем деп ойлонуп атам да. Макул. Чындыгында инновация кылсаңар болот. Өзүңөр жашаган райондо мектебиңерди STEM мугалим, STEM мектеп деп атасаңар, аталышын кааласаңар, бул STEM'ди мектепке киргизсеңер болот. Албетте, биз азыр весь окуу системасын алмаштыра албайбыз. Бирок 2-3 класста алмаштыра алабыз. 5-6 мугалим өзүнүн классына STEM'ди интеграция кылган болсо, анда 5-6 мугалим дагы 5-6 мугалимге түшүндүрсө, анда ошол 5 мектеп STEM'ди киргизиши мүмкүн да. Ушундай ход менен жылыш керек. Анан туралуу эле вот министерство келди, бизге STEM'ди киргизсин. Бүт мугалимдер биз окусун, баарыбыз кылалы деген нерсе менен ачуу чындык аныктала албайсың. Биринчи азазан чындыгында каалаган, кызыккан мугалимдер менен 5-6 мугалим менен баштайбыз. Анан 5-6 мугалим өзүнүн артына дагы 5-6 мугалим эрчитип келет. Деп түшүнүп көйөбүз да. Макул мен макул эме суроо бере алсам болобу? Өз убактыңызды айтып койсоңуз ошо маалда. Семинар өткөнгө, онлайн семинар өткөнгө даярдап берейин мугалимдер менен. Сиз мага күнүгө ушул кечиндеги убакыт болуп калат экен да. Же эртең мененки убакыт. Анткени силерде азыр 8:30 болсо, или азыр 9 болду силерде, ровно 8:55, кечке 55. А менде күндүзгү 8:55. Эртең мененки 8:55. Саатыбыз ушундай да. Түнкү 12 болсо силерде, менде күндүзгү 12 болот. Ошого мага желательно ушул кечки 7:00 кийин же до обеда болсо ыңгайлуу болот. Силердин убактыңар менен. Узреже биз ошо биринчи ошо STEM боюнча мугалимдерибиз менен сүйлөшөлүк, анан кийин каалоочулар болсо ошо башында бир 5 мугалимди алып чыгалы дагы, анан 5-6 мугалим менен сиз менен онлайн өтүп алып, анан ошолор аркылуу анан бизде 80-62 мугалим иштейт да мектебибиздечи. Ошо 5-6 жакшылап окутуп, сиз менен байланыштырып алып, убактыңызды сүйлөшүп алып, анан кийин андан ары ишибизди алып кетели, анда буюрса э. Макул болот, болот. Мен жардам бере алам. Мен да суроо берейин дедим эле. Эмечи саламатсыңарбы, кичине кечирээк кирип калдым, анан могу жерде STEM сабакта отпайсыңарбы?
Ошол сабакта бир эле мугалим сабак бериш керекпи же интегрированный мисалы 2-3 мугалим сабак бериш керекпи? Ал силердин эмеңизге калган нерсе, силердин инициативиңизге калган нерсе, акылтай мектебинде бир жолтуу мугалим бар болчу. Ал жолтуу мугалим ошол STEM сабактарын өтүп, түшүндүрүп, 3D мисалы үчүн бир 3D эмес жасашкан, 3D бул эмне дегенде визуалдык прям балдар менен кадимки өздөрү жасап чыккан да. Бир эле мугалим иштейт STEM сабагында. Эгер силер кааласаңар башка дагы да жеңилдете, э? 4 мугалим менен биргелешип жумасына бир бул жума Азия жеке өтсө, кийинки жума Алия жеке өтөт. Кийинки жума Элнура өтсүн. Дегендей, ушундай STEM сабагын мындай бөлүшүп алсаңар деле болот. Бул эч бир нерседе чектөө болбогондой эле STEM'де деле чек жок. Сен можеш креативит, өзүңдүн решениеңди тапсаң болот, өзүңдүн бир сунуш айтсаң болот. Жаңылык болгон үчүн өзүңөр ыңгайлуу жолун тандап алсаңар болот. Эмечи, например, бизде деген интегрированный сабактарды көп өтөбүз да, мисалы физика, информатика, математика кылыпчы 3 мугалим бир сабакта өтөт да. Мисалы ток күчү деген теманы алса, мисалы физиктер экспериментти көрсөтүп, а математик болсо математикалык жолун чыгарып, а информатик мисалы программа түзөт да. Бул STEM сабагы болобу? Болот да, албетте ошол STEM сабагы негизи. Ошол STEM сабагы. Бирок албетте STEM сабагында ушундай өтүп койсоңор эле STEM болбойт да. Бала ушул STEM сабакта азыр дагы келебиз 4C навыки деп коет да, 4C жөндөмдөр, 4K деп коет жөндөмдүүлүктөр. Критикалык ой жүгүртө алса STEM сабагыңарда, коллаборация болсо, команда менен иштей алса, коммуникация болсо, сүйлөшсө бири менен, анан креативность жарата алса, анда ушул сабак чындыгында STEM сабагы болуп аталат. Жөн эле мугалим келип эле даяр инструкциянын өзү А мугалим буну, Б мугалим буну, С мугалим буну түшүндүрүп коюп кетсе, анда бул STEM сабагы аталбайт. Хотя сен канчалык интеграция кылсаң деле, бул болбойт. Сабактын жыйынтыгында балада критикалык ой жүгүртүү өнүгүшү керек. Бала критикалык башташ керек. Математика менен караганда мындай экен. Физика менен караганда мындай экен. Дегенде балдарда критикалык ой жүгүртүп кетиш керек. Эки балада креатив болуш керек. Креативность ортого чыгыш керек. Балдарга готовый инструкция бербей, креативдүүлүккө жол ача турган сабак өтүлүш керек. 3. Сөзсүз коммуникация. Бала менен тил алышып, же бала өз оюн айта алышы керек как минимум. 3. Коллаборация болуш керек. То есть команда менен иштеп, же мугалим менен иштеген, бирөө менен иштеген, өзүнүн түшүнгөнүн бирөө менен бөлүшкөндө бир учур болуш керек да. Ушул 4C'ны сабагында камтып алыш керек. Бир гана эле сабактардын биргелешкени менен STEM сабагы өтүлдү деп айта албайбыз да. Ошон үчүн жанагы техникалар колдонуш керек. Тагы бир суроо берип алсам болобу? Анан эмечи силер ушул семинарда мындай практика көрсөтүп бере аласыңар да? Ооба, бере алам. Негизи практика каралган эмес, бирок эртең практика дегенде мындай нерсе да, азыр жеке. Мен бир кадимки сабакты силерге түшүндүрүп беришим керек. Бирок ага азыр биздин убактыбыз жок. Биз силер менен негизи мындай нерсе бар. Азыр практика деген бир кандай десем модель бир сабак деп атасыз да э примерлерден кылып беришим мүмкүн кийинки сабакта кантип алдыга жылсак болот. Бирок мен айткан баардык нерсе эле уже силерге бир өрнөк болуш керек. Элементарно климаттан кирдик, наушниктерден кирдик, дизайндан кирдик, башка нерсе эсептедик дегендей чыныгы жашоого багытталган любой суроо менен эле мен стендди багыттап коюшум мүмкүн. Менин өзүмдүн лично мугалимдик тажрыйбамда эң көп колдонулган техника бул суроо жооп болчу. Мен окуучуларыма көп суроо жооп берем. Эмне үчүн? Анткени биринчи удар мага 2016-жыл болгон. Айтып бердим э, сабакка келдим, ал жаңы мектеп болчу, жаңы класс болчу. Анан 6-нчы класстар. Дошкага эми жазылган, маселе жазылган. Же китепте маселе жазылган. Ким чыгарат деп, ким биринчи чыгарып келсе баа берем деп койдум. Баары келатат да, анан бирөө келди. Эжеке ал жерде маселеде 6, 4, 5 деген цифра көрүндү да. 6 бала, 2'ден алма жеди, 6 жолу деген болушу мүмкүн да, 5 жолу деген болушу мүмкүн бир маселе. Баланын мага сураганы, эжеке 2'ге 4'ті кошуп, 3'ті кемип коёмбу деген суроо болду менде. Деп бала келди. Эмне үчүн десем, анда кошуп коёмбу дейт да. Эмне үчүн кошутасың десем, анда көбөйтөм э дейт да балачы. Ушунчалык мага обидно болгон жанагы балага. Балага ушундай инструкция берилген. Жазылган маселе. Айтканда 2'ге 4'ті кошуп 3'ті кемип койгула деген да. Бала ушун жаттап калган.
ойлогонда ушундай кылсам чыгып калат экен депчи. А мен көбүрөөк балдарга суроо берем. Эмне үчүн кошутасың? Эмне үчүн кемиккен жоксуң? Эмне үчүн ушул формула? Бул формуладагы эмнеге 2 бөлдүк жанагы 3 бурчтуктун формуласында а көп өтүлгөн б бөлүнгөн 2 деп атабыз. Эмнеге 2 бөлүп атасың? Эмнеге 3 бөлгөн жоксуң? Эмнеге 4 бөлгөн жоксуң деп балдарга көбүрөөк суроо берем. Математика сабагында мен эң көп колдонгон техникам ушул суроо жооп болчу да. А силер кааласаңар бир күн мен эртең бир маселени алып келип, ошол маселени талкууласак болот силер менен. Кантип чыгарсак болот балдар менен? Ошол маселенин үстүндө дагы бир кыска бир эме кокуштук болот деп ойлойм. Аны кылдырайын баарына. Да, бир суроо берсем болобу? Жанагы Instagram-дагы конкурс боюнча айтып кетсеңиз. Конкурс дедим үч күндүк тренингдик окуу ага биз каттал албай койдукпу катталы керек Асел эжеке эгерде бул жерде болсо Аселден сурайлы да ссылканы силерге катталуу ссылкасын жиберсен ал кадимки эле ошол конкурстук эмеде негизде болот конкурстан жеңип алгандарды биринчи анкетаны толтурасыңар анан анкета негизинде интервью болсо керек ошол менин проектим эмес ошон толук маалыматым жок бирок конкурстук негизде мугалимдер тандалып алынып 3 күндүк тренинг өткөт. Ага катышсаңдар болот. Рахмат. Жакшы. Тренинг кайсыл жакта болот? Тренинг. Бишкекте болсо керек. Бишкек онлайн болобу? Офлайн болот. Офлайн. Мен мына окуучуларда системде баягы 4 критерий боюнча сын көз караш, коллаборация жана коммуникация 4-үчү кандай болду эле? Ооба. Төрт эме four C деп коет азыр. Мынакей four C. Ушул нерсе эң керектүү эме экен. Көндүмдөр экен. 21-чи кылымдын эң керектүү көндүмдөрү. Критикалык ой жүгүртө алуу, critical thinking, коммуникация, коллаборация и креативность. Негизи ушун ар бирин талкуулаш керек да силер мененчи. Вот ким кандай өрөт? Критикалык ой жүгүртүү бул эмне? Канткенде критикалык ой жүгүрткөн болобуз. Кандай деп ойлойсуздар? Мен готовый силерге инструкция бербейм. Силер өзүңөр ойлонуп көрүңөрчү. Канткенде биз критикалык ой жүгүрткөн болобуз. Мисалы үчүн окуучу ошол бир маалыматты окуп, анан ошого өзүнүн сынчыл оюн айтыш керек да. Мисалы? Өзүнүн бир мисалы. Мисалы үчүн чүйдөгү бурана жөнүндө бир маалымат окупса окуучу. Анан кийин ошол жөнүндө мисалы үчүн бул бурана эмне үчүн мындай эмне үчүн тоголок формасында анан үстү жагын аябай ичке кылып курулуш архитектуралык куруп койгон деген ушундай сыяктуу маалымат болсо окуучу өзүнүн оюн айтып чыгыш керек да. Мүмкүн ал жакта өйдө жак улам баягы бийигирээк болгондо баягы аба коюу болгондугу үчүн мүмкүн ошондо ичке кылып куруп койгон деген мындай өзүнүн бир сын ою болуш керек да окуучунун жыйынтык чыгарыш керек да жыйынтык ушундай болду деген сыяктуу эң туура деп ойлойм да. Бул сөз өзү айтылып турат сынчыл ой жүгүртүү сын жүгүртүү керек сындоо керек да бирөөнүн кылган жумушун же бир какой то бир процессти балага сынга бериш керек эмне үчүн үч бурчтуктун формуласы а көбөйтүлгөн б бөлүнгөн эки дегенде бала ошону сындасын эмне үчүн экиге бөлүп атабыз эмнеге үчкө бөлгөн жокпуз эмне үчүн экиге көбөйтүлгөн жок дегенде балада ошол сынчыл ой кетет экен сындайт эмне үчүн мындай кандай жанагы анализ жүргүзүп мындай болгондо мындай болот экен мындай болгондо мындай болот экен деп силер балдарга суроону эле бере берсеңер балада жанагы сынчыл ой жүгүртүүсү күчөйт да бунун эмне үчүн мындай абдан маанилүү деп ойлойсуңар урматтуу мугалимдер сынчыл ой жүгүртүүнүн 21-чи кылымдын жөндөмү же болбосо мындай көндүмү деп аталганын ушунчалык эмнеси мынчалык маанилүү деп ойлойм да мээге чабыл жүргүзөт да бала сөзсүз ойлонуш керек ойлонбосо болбойт а эмнеге 20-чи ойлонуш керек жаңы нерселерди ойлоп табуу максатында мүмкүн ошол ойлонуп суроолор аркылуу дагы жаңы идеялар келет өзү сынчыл ой жүгүрткөндө сөзсүз кандайдыр бир нерсени жаратат да адамдын турмушунда керекпи керек эмеспи пайдасы барбы жокпу ошонун үстүндө бала ойлонуш керек да ушул адамдын жашоосуна өтө зарылбы жеңилдетеби
пайдалуу, пайдасы кандай, зыяны кандай, бүт ошол жөнүндө толук ойлонуп, ой жүгүртүп, эртеңки жашоодо турмушта бала элге деле коомго пайдасы тие турган иштерди жасаш керек. Мен толук менен коштом. Толук менен коштом, мен үчүн айттыңыз. Дагы да бир маанилүү болгон жагы да бир жагы бар, Батыр мугалимдер. Азыркы кылымда, бул кылымда абдан көп информация бар. Ооба, маалымат көп. Мисалы үчүн, маалымат абдан көп. Google'a киргиле, туура эмес маалыматынан, жалган маалыматынан башта маалыматтан өтүп, аны анализдеген толтура теориялар, толтура формулалар чыгып кеткен да. Адамдар ушу Google'дун эмес менен, жардам менен өзүнүн оюн бөлүшүп отуруп, ушунча маалымат көбөйүп кеткен. Эми ойлогула, ушунчалык маалымат көп болгондо адам баласы анализдеп өзүнө керектүүсүн тандай албаса, анда бул жашоо кыйын. Азыркы учурда, азыркы кылымда башаламандык болуп кетиши мүмкүн. Чындыгында башка бир нерсе окуп алып, туура эмес нерсени окуп алып, ошого жараша кылынышы мүмкүн. Анткени интернет деген нерседе туура эмес болгон информация толтура. Айгерде сен анализ дегенди биле албасаң, дата менен иштей албасаң, маалымат менен иштей албасаң, маалыматтын тууралыгын, туура эместигин текшерүүгө критикалык ой жүгүртө албасаң, анда көзүңө келген, оозуңа келген биринчи уккан нерсеге ишенип кете бересиң. А бул биринчи уккан эле уккан нерсеге жок деп эле кете берсең, мен ушул нерсени критикалык ой жүгүртпөгөндө биздин Кыргызстандагы митингдерге аябай окшош турам да. Биздин Кыргызстанда качан митинг болбосун, качан революция болбосун, кайда кет дегенде адамдар кете берет да. Эмне үчүн мен чыгып атам? Эмне үчүн мен талкалап атам бул жерди? Эмнеге мен бул кишини кууп атам деген нерсе көп адамда жок. Бирөөнүн оюна жабын алган. Бул акча жейт. Бул акча жейт деген нерсе бар да, ошол менен эле кете берет. А чындыгында сынчыл ой жүгүрткөн адам ойлош керек. Мен азыр бул жерди талкаласам, мен мамлекетиме зыян келет. Мен өзүмө зыян келиши мүмкүн. Мен азыр чыксам ушул жака, мен ок жеп өлүп калышым мүмкүн. Бул элементарный сынчыл ой жүгүртүүнүн ноль уровеньде болгонунун бир себеби да. Анткени сүйлөгөн адам көп, оратор көп, алдаганда көп, мактаганда көп. Баарына ишенип кете берсең, жолуң аташып каласың да. Ошон үчүн ушундай заманда, ушундай учурда азырчы биз отурабыз, силер менен сүйлөшүп отурабыз да. Биз отурган учурда 2 саатта эмне деген нерселер жаралды? Ушуну билбейсиңер да. Кытайда бирөөсү жаңы вакцина таап чыкты. Кытайда, Европада бирөөсү жаңы вирус таап койду. Бул азыркы болуп аткан процесс. Ушундай заман өнүгүп атканда биздин критикалык ой жүгүртүүбүз жок болсо, анда колубузга келген биринчи көйгөн нерсеге жабышып алып, туура эмес жака кетип калышыбыз мүмкүн. Ошондуктан бул критикалык ой жүгүртүү абдан маанилүү. Өзүңөрдүн балаңарга, өзүңөргө, окуучуларга, ата-энелерге ушул нерсени көрүп бериңиздер. Чын менен жалганды айырганды үйрөнүш керек да. Ооба, ооба, чын менен жалганды жашоо менен байланыштырган нерселерди айырмалай билиш керек. Анан маалымат абдан көп деп башына биринчи сабакта айтып кеткен мене балдарга формуланы жаттатуунун кереги жок. Анткени азыр бир клик бир бассаң үч бурчтуктун формуласынын миллион түрү чыгат. X менен Y менен, C менен, D менен, A менен, B менен жазылганы менен чыгышы мүмкүн да. Бала ошону өзүнүн ыңгайлуусун тандап алганга үйрөтүү керек. Ошону алып колдонгонго. Сен баланын канчалык мээсине киргизсең, бир интернетке киргенде чыгып атсаң, жаттаткан эмне кереги бар да? Абдан көп адамдар бар, абдан акылдуу, бүт формула жаткан билет, бирок жашоодо ийгиликке жеткен эмес. Анткени жаттоо менен чектелип калганда, кээ бир адамдар бар, сынчыл ой жүгүртүп, бирөөнү сындап атып, чындыгында ийгиликке жеткендер абдан көп. Анткени жана эжеке айтып кетти, сындаганда жан коюп кир чыгат. Өзүңдүн бир идеяң чыгат да. Ошон үчүн сынчыл ой жүгүрткөн балдарды көбүрөөк тарбиялагыла. Анан бир нерсе айтып кетейин бул жерге. Сынчыл ой жүгүртүү болуп атканда балдар силерди сындаш керек, мугалимдердин. Эжеке эмне үчүн сиз кошу кылдыңыз? Эмне үчүн эжеке экиге бөлдүңүз дегенде өзүңөр даяр болушуң керек. Анан бул формула отур, катан билесиң, формуланын түшүнүгү жок десеңер, анда бул сынчыл ой жүгүртүүнү толугу менен кесип коет. Ошон үчүн силер өзүңөр заранее бул формуланын мааниси, эмне үчүн көбөйтүлгөнүн, эмне үчүн бул аныктама ушундай болгонуну өзүңөр заранее билишиңер керек. Анткени балада свобода болуш керек да. Каалаган учурда мугалим сындай алыш керек. Эжеке эмне үчүн мындай деп айттыңыз? Мындай болушу мүмкүн го деп. А эгерде силер ката кеткен болсоңор, спокойно тура айтасың, Айбек, чындыгында мен ката кетиптирмин. Эң соң ойлоп турсуң сен, азаматсың деп койгондон качынбагыла.
анан баланы өзүн жаап коюп, сен билбейсиң, отур деген бул жанагындай акыткучуларда көргөн ситуацияларга алып келет да. Баланын оюну кабыл кыла алуу керек мугалим. Мен сен апаң жашындамын, сен мен билген билбейсиң деген сөздөр азыркы муунга өтпөйт. Азыркы муунан кабыл кылбайт. Анткени азыркы муунун көзүндө сен карыган адамсың да. Сен о СССРда чоңок адамсың. Азыркы муунун көзүндө азыр технология өнүккөн менин мугалим Instagram колдонгонун билбейт. Менин мугалим TikTok тартканды билбейт. Менин мугалим Google'дан издегенди билбейт деген балдарга түшүнүк болгончу, алар и так силердикилер кааласаңар, каалабасаңар, силерде өзүнүн ылдый көрүшү мүмкүн. Это нормально. Буну кабыл кылышыңар керек силер дагы. Анан же кабыл кылбасаңар, анан ага тирешсиңер, жанагындай сүйлөшүүлөр келет, ал үстүнөн күлөт, урушасың, нерв болосуң, анан жулкулдайсың, анан видеого тартып бирөө чыгарып коет да. Ошончо жашоого реалдерге караш керек. Менин балам келечектин муундагы баласы. Алдыга ушундай айткыла, сен менден көп нерсе билесиң. Сен менден дагы да шанстуусуң. Менин учурумда ушундай нерсе жок болчу. А сенде бар, сен еще больше кылсаң болот. Мен түшүндүргөндүн дагы кыйла алдына кетсең болот дегендей сөздөрдү көп колдонуу керек. А бизде наоборот көп болот байбы? Мен мугалиммин, апаң жашындагы адаммын, сен менин билгендеримди билбейсиң деген сөздөр уже өтпөй калган да. А чындыгында эле өтпөй калган бул нерсе. Ошон үчүн ушул сынчылоо жүгүртүү балдарга свобода белгили. Силер айткыла окушуга. Мен айткан нерсеге эле өзүңөр ачылып эле ишенип калбагыла, өзүңөр изилденгиле. Балким мен туура эмес айткандырмын, балким мен туура эмес окуп алгандырмын, балким мен туура эмес эстеп калгандырмын. Карагылачы китепте ушундай экен формула деген сөздөрдү колдонгондон качпагыла. Бул балага свободан берет. А демек мен мугалим деле ката кылышым мүмкүн экен. А демек мен деле мугалимдин катасын татсам болот экен деген эмени түшүнүктү бересиң. Бир катасын тапканда окей, кабыл кылгыла. А мен катам бар экен, азаматсың, сен таптың ушул нерсени. Бул эң сонун көндүм. Сен бирөөнүн катасын таап алганың, сынчылоо жүгүртүп алганың, сен 21-чи кылымдын адам экениңди түшүндүрөт деп мотивация берип койгула. Силерден эч нерсе кемибейт, силерден эч нерсе кетпейт да. Наоборот, жеңилдейсиңер. Ушул нерсеге балдарга сынчылоо жүгүртүүгө маани берүү керек. Экинчиси, коммуникация абдан маанилүү экен. Эмне үчүн деп ойлойсуңар? 21-чи кылымдын көндүмдөрүнүн бирөөсү экен. Коммуникация, сүйлөй билүү деген нерсе да, маек салуу деген нерсе. Кимде кандай ой бар? Эмне үчүн мындай маанилүү бул нерсе? Өз пикирин, өз оюн эркин айта алыш керек да. Эмне үчүн керек ал нерсе? Эмне үчүн? Өзүнүн ишин коргош үчүн, далилдөө үчүн, анализдеш үчүн. Жакшы, жакшы, дагы. Жана презентация кылыш үчүн деги эле жеткириш үчүн керек жерде. Жакшы, дагы. Анан кандай? Вот видите, өзүбүз дагы чектелип калып атабыз да, коммуникация эмне үчүн маанилүү дегенде. Бир аз Кыргызстандан, классыңардан, мектептен сыртка чыккыла. Мында ойлонуп көрсөңөр, жашоодо коммуникация кыла албаганыңар үчүн эмнелерди артта калдыңар силер? Ошол нерсе абдан маанилүү. Мен коммуникация кыла албаган үчүн, бирөө менен ушул сүйлөп кете албаганым үчүн эмнелерди артта калдым деген суроого жооп бер, өзүңөрдөн сурап көргүлө. Ошондо бул суроонун жообу табылат. Чындыгында мен ушул сүйлөй албаганым үчүн, ушул адамдар менен тил табыша албаганым үчүн, ушул коомго кире албаганым үчүн мен арттамын дегендей суроого жооп бериш керек. Чындыгында негизи мындай экен да, Tech Women деген программаны айтып бердим силерге. Бул жыл сайын Америкага 5-6 жаш аялды алып келип, жаш кары 50 жаштагылар да келген бар. Аялдарды алып келип, Американын эң топовый IT компанияларында стажировка өтүүгө мүмкүнчүлүк берилет. Мен келгенмин. Өзүнүн опытунда билем да, эссенин негизинде өтөт адам. Эссе жазсаң эле, сонун болуп жазсаң, интервьюда сонун сүйлөп берсең, бул өтөсүң да. Мен байкагам. Мисал үчүн, эки түрдө айтып берем. Мен былтыр математикалык олимпиадада 20-нчы орунду алдым деп бирөө айтты. Бул А варианты. Мен былтыры 2020 жылы уюштурулган эл аралык математикалык олимпиадада же регионалдык математикалык олимпиадада 20-нчы орунду алдым деп бирөө айтты. Экинчиси айтат. Мен 2020 жылы регионалдык математикалык олимпиадада
мен катышуучунун ичинен 20-нчы орунду алдым деп айтты. Өкөн кимисизлер тандамаксыңар. Кимисизлер баа бермексиңер. Вау демексиңер. Көп адамдын арасынан 20-нчы алган жакшы да. Мен үчүн 3000'ден арасынан 700-нчү болсо дагы жакшы. Мына ушул нерсени ушул жерде арасынан 20 алган жакшы да. Ава да ушул нерсе бир гана сөз менен мен силер таасир кылып койдум азыр. Жанагы деле мен кишиден ишин алганда ал просто айтпай аны айткан жок. Ал скромный 20-нчы болдум деп койду да. Ал эми 1000 киши катышкан, 3000 киши катышкан конкурстан мен 20-нчы болдум десең, вау, сен крутой турбайсың дейт да. Ушул нерсе коммуникация. Бул деген адамдар азыр аябай успешный адамдар көп да. Чындыгында сонун идеялар жараткандар абдан көп. Бирок сен идеяңды сата албасаң, идеяңды души зашта кыла албасаң, анда ал бесполезен. Мисалы үчүн мен инвестор менен болгон окуган актерим деген болчумун. Ушул азыр садик ачтым, өзүмдүн образовательный центрим бар. Алардын баары инвестордон башталган бир жумуш да. Бардым, идеяны сонун зашта кылып бердим. Мындай нерсе кырсында жок. Мен Кыргызстанга алгачкылардан болуп ушул нерсе алып келем деп сонун сүйлөп атып жанагы инвесторду макулдугун алдым да. Ал мага айтты, мен акча жагынан сага кепилдик берем, каалаганча акча берем сага, сен главный иште деп айткан болчу да. Бул бир гана коммуникациядан келип чыккан нерсе. А кээ бир адамдар бар, меникинен сонун продукциясы бар. Менден сонун нерсе иштеп чыккан, бирок аны эч ким айта албайт да. Башта кыла албайт. Аны эч ким сата албайт. Мисалы элементарный. Дордого барына барсаң керек, дордого барганда көп көрөсүңөр. Эбирине кирсең карап отурат. Эже мына канча десең 4 сом же 400 сом деп болду. А кээ бирине кирсең сага жабышат да. Эч чоң кыз түрлөрү да бар. Сен ак экенсиң. Ак түстөгү адамдарга мынау сөт сонун жашат. Сен еще билесиңби? Бул футболканы кааласаң үйдө жынсы менен кийсең болот, кааласаң юбка менен кийсең болот, кааласаң көк түс менен кийсең болот, кааласаң ак түс менен кийсең болот дегенде адам ойлойт да, мен бир футболка менен толтура эме кылсам болот экен деп кант алган күйдө аласың. Хотя жанагы деле бир жанагы футболка башка жерден алган жоксуң, башка жерден алган жоксуң, бирок бул адамдан алдың да. Ушул жердин коммуникацияны абдан маанилүү келип чыгат да. Жашоо ушундай конкуренция аябай көп азыр. Сен бир ийгиликтүү адам болом десең, конкуренция ушунчалык жогору дагы, сен ошол конкуренцияга чыгып, алдыга чыгышың үчүн анда ажылдаган сүйлөгөн бирөө болуш керек. Бирок аны азыр мисалы лидерлерди ойлоп көрсөңөр, Анжелика, Анжелика эмне үчүн лидер? Анжеликанын артында миллион адам отурат. Миллион адам Анжеликаны лайк кылып, күндү жашоосун карап отурат да. Анткени Анжелика сонун сүйлөйт. Ал өзүнүн жашоосун сонун айтып берет. Кылгандарын сонун айтып берет. Кызыктуу кылып айтып берет. Же кайгылуу кылып айтып берет. Же мындай күлүп айтып берет. Ыйлап айтып берет. Ошондой болгон үчүн дагы баарыбыз Анжеликанын жашоосун оозубузду ачып эле карап отурабыз да. Бул чоң бир оратордун кылган жумушу. Лидер болом десе балаңар чындыгында жакшы сүйлөгөн бирөө болуш керек. Ошон үчүн класстагы балдардын өзүн тыйбагыла. Силерден башталат да бул нерсе, мугалимден башталат. Класста окуучу нефтему сүйлөйбү же нефтем учурда сүйлөйбү, баары окуп атканда сүйлөп коебу, баланы тыйбаш керек. Балага свобода речи бериш керек да, каалагандай сүйлөш керек. Эгер чындыгында силерге эме силерден да ишиңерди алып коюп атса, анда мындай көзүнө карап эле, берим, көп сүйлөп атасың, давай кийин сүйлөшөбүз сен менен деген сөз окуучуга жетиштүү. Чем мээрим оозуңду жап дегенден караганда кыздын көзүнө карап эле, мээрим жаным, азыр сүйлөбөчү, пожалуйста, мен мынаны түшүндүрүп алайын деген сөз дагы да окуучуга таасирдүү болушу мүмкүн да. А бирок ни в коем случае балдардын коммуникациясын кесип койбогула. Балдарга свобода речи бергиле. Мугалимдердин дагы бир жалыбын мен жакшы билем да. Эме дешет, эми көптөн бери мугалимдерге тренинг өтүп жүрөм. Биз кечке сүйлөйбүз дейт да, анан чарчап келип мугалим, чарчап келип үйүнө келип энергиясы калбай, анан балдардын уруша баштайт. Эй, сүйлөбөчү, башым ооруп келди, өзүнүн баласын уруша баштайт да. Жолдошун уккусу келбейт, анткени кечке сүйлөгөн. А бирок силер эмнени сунуштап бизге да? Мугалим азыраак сүйлөсүн, окуучу көбүрөөк сүйлөшүн деген сунуштап атат. Силер деле баргыла мектепке барып, кой коюп отуруп, балдарга суроону берип, баланын суроосун угуп жашап өтсө болот. Сен канчалык тытынып өзүм түшүндүрөм деген менен баланын алуу каналдары жабык болсо, ал бала ал нерсени үйрөнбөйт. А наоборот, балага берип койсоң, бала өзү сүйлөп атып, өзү адашып, өзү ошону жакшы түшүнөт да. Ошон үчүн силер деле аз сүйлөгүлө. Абдан көп сүйлөп, оозуңар ооруп анан кыйналып келгенден көрө, барып отуруп балдарга сүйлөө шансын көбүрөөк берсеңер,
баланын чындыгында 21-чи жыл кылымдын көндүмү дагы ойногон, өзүң ордой саласыңар. Ошондо мугалимдер чындыгында жакшы бир мугалим болуп калат да, мындай нерттенбеген, чарчабаган, жүдөгөн, чачын чубаган мугалим эмес, чындыгында өзүн караган, кой койгон, баары менен сонун тил табышкан, урушпаган, ажырдабаган мугалим болосуңар. Бул элементарный эле бир эмелер, тактикалар да, бирок ушуну колдонсоңор чындыгында силерге чоң жеңилдеши мүмкүн. А коллаборацияны эмне үчүн маанилүү деп ойлойсуңар? Коллаборация эмне үчүн 21-чи кылымдын эң маанилүү көндүмү деп ойлойсуздар? Команда менен иштеше билүү да. Балдар бири менен байланышып, бири менен оюн угуп, бири биринен ар бир окуучудан түрдүү ой чыгат. Бири билбегенде экинчи билет, угуп отуруп бири бирине үйрөтүп коет да. Жанагы айткандай бири кат айтат, бири туура айтат, анан ортодо анализдешип отуруп туура чечимге келишет жана үйрөнүшөт. Начар окуучулар дагы үйрөнүп калат. Ошол коллаборацияны көбүнчө мен жанагы окуучуларды баалаганда сабак боюнча бири бирине тест түшүрүп өздөрүнө баа койдуруп коем да, текшертипчи себеп дегенде окуучулар эмнеге мен деле тигидей болуп эметтим, ага 5 койдуса мага 4 койдуса деген сыяктуу нааразычылыктар болгон үчүн ошо коллаборацияны көбүрөөк колдоном да. Анан ошо команда менен иштегенде окуучулар да кээ бир түн мындай көп сүйлөгөн окуучулар болот да, ошол окуучулар дагы баягы активныйраак команда менен отурганда ошол өздөрү мындай бир ответственность сезет да. Анан мен үчүн ошол команда калып калбасын деген максатта иштешет да. Жакшы. А мен суроону бир аз дагы силерге мындай общий берип атам да. Жашоодо 21-чи кылымдын адамына, бир профессиянын ээси болгон адамга коллаборациянын эмне мааниси бар? Биз деген балдарды класс менен чектебейбиз да, балдарды келечекке даярдап атабыз. Келечекте бир адис болот. Ошол адис болгондо ал жакшы оратор, критикалык ой жүгүртө алган, командада иштей алган деген бир эмеге даярдап атабыз да. Ошол үчүн келечекте бир адис үчүн коллаборациянын эмне үчүн мааниси бар деген суроо берип атам. Класстан чыксаңар азыр чыгып ойлоп койсоңор. Бул себеби адам кайсы ар кандай коомго түшүшү мүмкүн, ар кандай чөйрөдө болушу мүмкүн. Кандай чөйрө болбосун, ошол чөйрөдө бала тил табышып кетүүгө үйрөтүшүбүз керек. Абдан жалпылап койдуңуз дагы. Жана ушундай эгерде балага ушундай айтсаңар, типографикке бала түнтөп калбайып, адамдар менен тил табыш керек деген деп айтсаңар, балдарга бул көп таасир бербейт. Конкретный бир пример берсеңер дагы да таасир берет да. Мисалы деп туруп, мисалы үчүн баягы тамак же, мисалы үчүн мына үйдө кичине өзү жөнөкөй эле мисал, кичине баланы алып отурсаң сен жедирген тамакты жакшы жебейт. Эгерде балдарга кошуп койсоң бакчада наркы жеп атса ал дагы жеп баштайт да, ал сүйлөсө сүйлөп баштайт, сүйлөгөн бала сүйлөп үйрөнөт, ойногон бала ойноп баштайт, ырдаган ырдабаса ырдап үйрөнөт наркыдан көрүпчү. Демек коомдо да чөйрөдө деле ошондой да, коомго аралашканда ошондой бири биринен үйрөнө турган жөндөмгө ээ болуш керек. Ошо команда керек, коллаборация керек. Мисалы чоң класстарда, мисалы үчүн бизде мектепте эркек балдар көбүрөөк да, анан машинага көбүрөөк кызыгышат балдар. Ошо көбүнчө ошо 10-11 класстын окуучуларына сабак өтүп атканда ушул боюнча айтабыз да. Мисалы үчүн силер бир бизнести ачкыңар келет, жакшы машина айдагыңар келет, ал үчүн силер ошо командада иштегенди, аны менен кошо ошол өзүңөрдүн бизнесиңерди андан ары өндүрүш үчүн сүйлөгөндү, мындай лидердик сапатты өнүктүргүлө деген максатта өтөбүз да көбүчө сабактарычы. Эң сонун. Негизи мен эме бир аз дагы профессионалдык жакка адымды көрсөтөйүн. Менин жолдошумдун болгон тажрыйбасын бөлүшүп кетейин. Бул Америкада окуп бүткөндөн кийин компанияларга интервьюга даярдана баштайт да. Азыр бир компанияда эмеде Amazon анан Deloitte программист болуп иштейт. Бул компанияларга тапшырткан интервьюсунун бир канча компанияга тапшырат. Анан Америкада эң чоң болгон Capital One деген банк бар. Мага эстесинче айтып берейин силерге, ошол Capital One'га интервьюга бергенде 4 сааттык интервью болгон экен. 4 сааттык интервью. Анан бул өзү программист да. Биринчи сааты
программалы бойынша жөнінде болып тұр, айтсе олып тұр да. Окей, деді, я понимаю, деді, бір саат шо программе бойынша тест болып, сұрау болып, жоп болған деді. Екінші саатында адамдың емесе, шындай, командада іште аласың бі, командада чешет ашысығанда қандай еме қыласың, бұғандай реакция бересің деген сұрлар болып тұр. Алдыға адамдық сабаттарыны текшерген бір еме, текшерген бір интервью болды деп, аға дәл оке деп. Бірақ үшінші, де, төртінші интервьюда бизнес жөнде сұрлар болып тұр да. Мысал үшін деп, мұндай сұра беріп тұр. Capital One, бұл чоң банка, чоң банк, рынокта бір школды сатып алайын деді. Бір школды сатып алып, оны істетем дейді де. Мында қарағанда банк менен школдың емес жоқ та, байланысы жоқ. Бір Capital One ушул школды сатып алам деді. Элесет көрдіпті де, элесетті. Окей, элесеттім. Емес тұр деп. Ушул банк сатып алғанда, банк эмне үчүн ушул школды сатып алышы мүмкүн деген бир суроо берип тур. Биринчи суроо. Экинчи суроо. Макул, сен айткандай, ларына прибилим көбөйсүн. Бизнесин чоңойсун, банк эле эмес, школда болсун дегенде бир эме ойлору келди, макул деп тагач. Бирок кандай риск болушу мүмкүн? Кандай рисктер болушу мүмкүн деген суроо берилип турду. Бираз кыйын болду дейт мага, анткени мен жолдошум мындай бизнес жагынан эмес, бул больше программист жагынан да. Ушул жерден түшүнсө болот да. Сен анын сураган себеби, программист бир бизнесмен менен иштейт да. Бизнесмендин көз карашы менен программисттин көз карашы бири-бирине дал келиш керек. Бир командада иште алыш керек. Эгерде бизнесмендей бир аз дагы болсо түшүнүк болсо, анда жанагы программист өзүн толук чыгарып атат да. Ошондой эле балким бизнесмендерге программисттердин да суроосун бериши мүмкүн. Бул деген силер айткандай келечекте чоң бир компанияда иштейин десең, анда ал компанияда сен эле болбойсуң да, сенин адистиң болбойт да, сен бухгалтер болушу мүмкүн. А бирөөсү проекттин менеджер болушу мүмкүн. А бирөөсү башка нерсе болушу мүмкүн дагы. Ошо проекттин менеджери менен бухгалтердин тилти алышы керек. Бир командада иште алыш керек. Же бирөөсү креативдүү жакка жооп берген менен проект менеджер бирге иште алыш керек. Дизайнер менен проект менеджер бирге иште алыш керек. Директор бирге иштей алышы керек деген нерселер келип чыгат да. Бул жашоодогу чындык болгон ситуация. Мисалы чоң компанияларда банкка кирсең деле банкта эмнеси бар? Эсептөөчүсү бар, банкери бар, башкасы бар, башкаруучусу бар, сүйлөгөнү бар, кабыл алганы бар дегендей, сен эгерде бир команда алар менен иштеше албасаң, алар көргөн нерсени көрө албасаң, анда кыйын болот экен да. Ошон үчүн балдарга командада иштей алганды көбүрөөк үйрөтүү керек. Анан бизде мындай бир привычкабыз бар. Биз жакшыларды бир команда кылып, жамандарды бир команда кылып, же болбосо белгилүү командалар бар. Төртөң бир команда болот, бешөң бир команда болот деп бөлүп коебуз да. А бала деген түрдүү бала менен иштеп үйрөнүш керек. Бир гана төрт бала менен иштегенди үйрөнбөй, алардын эле оюн угуп сыйлаганды үйрөнбөй, башкалардын дагы оюн угуп сыйлаганды үйрөнүш керек. Анткени бирөө агрессия менен түшүндүрөт, бирөө сылык сыпат түшүндүрөт, бирөөсү жалпылап түшүндүрөт, майдалап түшүндүрөт, бирөөсү түз түшүндүрөт дегендей, бала ошондой нерселерди кабыл алганды кичинеден үйрөнүү үчүн мугалим түзгөн группаларыны тез тез өзгөртүүсү керек. Анан мындай бар, эжеке мен бул бала менен бир командага түшпөйм деген учурлар болот. Ал нерселерди жакшы түшүндүрүп, наоборот, сен ушул менен тил табыша алсаң, анан сен кийин келечекте башка адамдар менен дагы мындан да кыйын адамдар менен иштеше аласың дегендей подходтор жаралышы керек. Урматтуу мугалимдер, уктап калбадыңарбы? Жок, уктабадык. Негизи команда деген ойлору, максаттары бир адамдар чогулган нерсе да бул. Ошондуктан жок, команда андай эмес. Командада иштей алуу жөндөмү качан өнүгөт? Ойлору бир болбогон, көз караштары бир болбогон адамдар менен бир отуруп, бир ишен чыгара алса, бул команда иштей алат деген нерсени түшүндүрөт. Мисалы үчүн менин оюм башка, сиздики башка. Экөөбүз бир командага түшүп калсак урушуп кетпешибиз керек. Мен эмпатия кылып сиздин оюңузду сыйлаганды үйрөнүшүм керек. Сиздин оюңузду түшүнүп, сиздин караган ракурстан карай алышым керек мен. Ошол вот эме коммуникация. Талкуу ичинде. Талкуу болсун, ой жүгүртүү болсун, критикалык ой жүгүртүү болсун, изденүү болсун. Анткени сен ар дайым өзүңө окшогон адамдар менен иштебейсиң. Сен өзүңө там болушунча тетир адам менен иштеп калышың мүмкүн. Сен А десең Б деген адам менен иштеп калышың мүмкүн да. Ошол учурда эмпатия кылып, түшүнүп, а бул мындай дегиз келип атабы деп, же болбосо ал түшүнбөйт сен, өзүң түшүндүргөн аракет кылып, өзүңдү адамды капа кылбай, конфликтке алып кирбей, өзүңдүн идеяңды түшүндүрө алган даражага келишиң керек. Конфликт менен иш бүтпөйт да. Мисалы үчүн сен айтып атасың, бул ак цвет. Алды карап, бул сары цвет деп атса, сен аны урушпай, талашпай,
ага түшүндүрүшүң керек. Бул ак, анткени мындай деген нерселерди өзүндө ошо коммуникациялык эмең өнүксө, ошондо сен командада иштей аласың да. Биз жанагы биздин кылган нерсе бул менен бул да жакшы дейт. Экөөң бирге отургула. Деген толеранттуу болуу да, сабырлуу. Мен толеранттуу болуу керек. Ооба. Мисалы үчүн мындай нерсе бар да, бул тарактын силер ал жагын көрүп атасыңар, мен ар жагын көрүп атам да. Это хорошо. Сен бул жагын көрсөң, мен бул жагын көрөм. А экөөбүз бирге бир целый таракт көрүп аткан болобуз да. Ошон үчүн мен көргөн жактын дагы мен кабыл алышым керек, ал көргөн жактын дагы мен кабыл алышым керек да. А экөөбүз бири-бирибизди кабыл алсак, анда бир бүтүн таракт бар экенин түшүндүрүп берет, элдерге жакшыраак түшүндүрүп бере алабыз. Ушул командада иштей алуу деген нерсени түшүндүрөт. Гүлзира эжеке, менде мындай, менде дагы жанагы эжекелер берген суроо да. Биз жок дегенде 3 адамбы, 4-бү, 5-бү адамбы курасак, кандай кылып сабактарды өтүп сизге жөнөтө алабыз? Сиздердин мынабы Instagram ссылкаңыздар аркылуу кандай иштесек? Сабак өтүп бизге көрсөтөсүңөрбү же кандай? Ооба, мен ортага эле жумушчу болсо керек, э? Кандай кылыш керек? Сабак өтүш керекпи кандай? Өткөн сабактарыбызды тартып, видеого жөнөтүп турушубуз керекпи кандай кылып? Иштөө тартибин айтып берсеңиз, критерийлерин. Жок, жок. Жок, жок. Мен текшерип, силерди кылдыңбы, кылбадыңбы дебейм. Главный идеяңар атасыңар. Идея аткандан кийин аны ишке ашырасыңар. Ашыргандан кийин бирге отуруп, кайтарым байланыш кылышыбыз мүмкүн. Эмне жакшы кетти? Эмне болгон жок? Кандай көйгөйлөр болду? Кандай кызыгуулар болду? Дагы эмне болсо болот дегендей талкуу иретинде мен силерге жардам бере алам. Анын кылдыңбы, кандай кылдың көрсөтчү деп мен силерден сурабайм. Сурабашында керек STEM бир рамкага салбагыла STEMди. Жыпаргүл эжекке А форматында өтсө, Элиза эжекке Б форматында өтүшү мүмкүн. Экөө тең туура болушу мүмкүн. Анткени максат бизде ушул 4К'ны өстүрүү, балдардын ой жүгүртүүсүн кеңейтүү, балдарда кызыгуу жаратуу, балдардын өз алдынча окуусунда түрткү болуу. Эгерде сен А жолунан болуп атсаң, окей. Б жолунан болуп атсаң деле окей. Максат балдарда ушул көнүмдөрдү өнүктүрүү да. А силердин классыңардан мен конкретно инструкция берип, ушуну айтасың, ушуну айтасың, ушуну айтасың деп айтпайм. Главный идеяны, негизги идеяны кантыйбыз дагы, ошого жетүү үчүн ар кандай способ колдонсоңор болот. Бир жол менен кетпеш керек. Мисалы үчүн элементарный силердин мектебиңерге баруу үчүн канча түрдүү жол бар, э? Бияктан келген жол бар, арттан келген жол бар, кычык жолдор бар дегендей. Бирок баары деле бир эмеге алып баратпайбы, целге алып баратпайбы? Баары школга алып барат. Ар бир жол школга алып келет. Ошон үчүн ар бир мугалим өзүнүн жолун таап алса, максат ошол жерге келүү. Ошондо гана окей да, силер келген болосуңар. Ошондуктан мен мындай тактап кылдыңбы, кылбадыңбы деп жиберим, мне кажется, кереги жок. Кантип байланыштырсак болот? Керектүү учурларда керектүү суроолорду бер. Эмери бар го. Эгерде бир суроо болуп калса дейсиз да, э? Болот, WhatsApp-тан ушул группага жазып турсаңар болот, балким бир бирибизге жардам беребиз. Ушул группадан чыкпай эле. Группага жазып турсаңар, балким жооп беребиз. Анан мен заранее айтып коеюн. Аябай жумушум көп адаммын. Мен силерге азыр окей деп макулдап атам. Бирок чындыгында жооп бербей калышым мүмкүн. Азыр менин Instagram-ымда элементарно толтура кат келген, мен көрөм, кат келгенди көрөм. Бирок жооп бергенге убактым жок мен. Өзүмдүн иногда сторис бөлүшүп койгонго, иногда мындай пост жазып койгонго убактым болбосо, ар бир катка отуруп жооп жазганга, алар мени талкуу кылып, кандайсы жакшы, эмне болуп атасың дегенге кээ бирде убактым болбой калат. Ошон үчүн мен албетте колдон келишинче жардам берем, бирок толугу менен силердин да алып кете алам, күнү бою сен мага каалаган убагында жооп берем деп чындыгында сөз бере албайм. Анткени аябай жумушум көп. Ошон үчүн группа калса, группада эле бири бирибиз менен пикир алышып, мен жооп бере албасам башкасы жооп берип иштесек болот. Бул кайсы группа? Мен группада жокмун. Асель эжеке группага жок болгондорду кошуп коет. Группа анын Асель эжеке жетекчи. Номерин Асель эжеке өзү жазып койсоңор, ТКМ деген эмеге, аккаунтка. Силерди кошуп коем. Мурунчу эле Хан академия. Хан академиядабы? Хан академиясы башка. Бул STEM. Хан академиясынын негизи Telegram командасы бар, WhatsApp группасы деле бар. Ал жерде эми бул группа менен биз дагы да узкий болуп атпайбыз, болгону 18 адамбыз, болгону 15 адам экенбиз. Ошол 15 адам менин максатым силер менен ушинтип эле ар дайым эле жолугуп эле сүйлөй бербей. Мен чарчадым бирок, бир аз чарчадым.
анткени качан эле болсо ушундай бир нерсени айтып бердим, уже чарчап баштадым да. Я хочу, чтобы силер менен бир аз кийинки уровеньге чыгалы да, там бир эксперимент кылып көрөлү, чыныгы жашоого ушуна актаралы, бир премьерлердин үстүндө иштеп көрөлү дегендей максатым пайда болду. Бирок мен азыр бул жерде ролум силерге тренинг өтүп коюп эле кетиш болчу. Но я хочу, чтобы силер менен дагы бир нерсе кылып коюлу дегендей максатта ушул группа ачылды да. Бул группанын ачылгандагы кажети жок болчу, бирок ачылды. Демек кийинки жума STEM күнүн уюштурабыз. Андан кийин кандай болот дагы көрөбүз. Рахмат эжеке. Чатка эми WhatsApp номер жазып кой эле, группага кошуп койсун анда. Ооба, Текайында, бул жерде Текайын турат. Текайындын личкасын жазып койсоңор азыр. Ал эме кылат. Кошуп кой сизди. Дагы суроолор барбы? Дал чылантабы? Бул жерде кыскача айтып кетейин. Активное изучение дейт STEM. Бул активдүү түрдө STEM-ди окуу үчүн эмне кылыш керек? Студенттер менен иштештөөнүн интерактивдүү ыкмасы студенттерден окууну натыйжалуураак кылат жана алардын окуу көрсөткүчтөрүн жакшыртат. Сүйлөй бер, ташып калды. Балдар менен дейт, окуучулар менен интерактив түрдө иштесеңер, бул силердин окутуунун натыйжасын жогорулатат жана көрсөткүчтөрдү жакшыртат дейт да. Мен силерге бир түрүн мисал берип кетейин, бул жөнөкөй мисал менен айтып кетейин. Биз жакында эле Сейтек мектебине эме кылдык. Сейтек мектебине Хан академиясынын сабактарын, Хан академиянын платформасын киргиздик. Киргиздик деген нерсе математика сабагында жумасына математика сабагынан 5 сабак болсо, анын 1 сабагыны балдар лабораторияда өткөрүшөт. Биздин Хан академиясынын платформасын колдонуп. Бул интерактивдүү формат деген түшүндүрөт. Туурабы? Бала өзүнчө интерактив, жанагы доска менен, доска мугалим менен эмес, компьютер менен иштеп, интерактивдүү формадагы обучение башталды да. 3 ай болду ушул нерсе. 3 айдын аягында көрсөткүчтөр аябай чоң болду. 3 айдын башында биз тест алдык, аягында бир тест алдык. Тесттеги натыйжа бул жерде жазылып турат, э? Окуу көрсөткүчү 12% жогорулады. Бул абдан чоң да. Бала эгерде 100 балл алган болсо, биринчисине, экинчисине 112 балл алды деген түшүндүрөт. 12 баллга чейин, 12% чейин бул көрсөткүч жогорулады. Эненин натыйжасында интерактивдүү окуунун натыйжасында ушундай көрсөткүч жогорулады. Анан окуучунун кызыгуусу абдан артты, окуучуларга абдан жакты. Балдар өз алдынча окусам болот экен, өз алдынча окуп үйрөнсөм болот экен деген идея балдарга түшүнүк келди дагы, өзүнө болгон ишенич артты. Мугалимдин эң главный ролу эмне? Балага ушуну түшүндүрүү. Сен өз алдынча окуп үйрөнө аласың деген нерсени балдарга берүү керек. Мен сени үйрөтөм, мен сага айтам, мен айтканымды кыласың деген сөздөрдү эмес, сен өз алдынча окуп үйрөнүшүң керек. А мен сен жаныңда сени колдоп, коштоп турам деген мугалимдин позициясы ушундай болуш керек да. Балада жанагы чындыгында балдар өз алдынча умтулган, өз алдынча изденген окуучулар болсо, мугалимдин жумушу абдан жеңилдейт. Анан батыраак кетет да. А силер өзүңөрдүн мойнуңарга бүт жүктү ала аласыңар. Мен айтканды кыласың, мен окуганды көрсөткөндү окуп келесиң депчи. А балдарга ушу Хан академиясы сыяктуу платформаларды колдонуп үйрөтсөңөр, анда бала ушу өз алдынча окусам болот экен, өз алдынча кошуу темасын өздөштүрсөм болот экен деген ишенич уже балага тоону тоңкоргондой бир эффект калтырат да. Демек мен кааласам өз алдынча үйрөнүп, өз алдынча кесиптин ээси болсом болот экен деген идеяны берет. А мы этого тоже хотим, да? Демек интерактивдүү форматтагы окуу көбүрөөк болуш керек. Анын үчүн дейт. Бул жерде пассивдүү форма кандай болот? Пассивдүү форма мугалим сабак түшүндүрөт, тапшырманы текшерет өзү, тестти баалайт, тест түрүндө баалайт. А мугалим окуучу эмне кылат? Угат жана күтөт. Качан сабак түшөт экен деп угат анан күтөт, э? Бул пассивдүү форма. Мне кажется, көбүбүздө эле ушундай формада көп сабактар болсо керек. Активдүү форма кандай болот? Мугалим класска суроо берет, кайтарым байланыша алат. Презентация, эксперимент, имитация, видео, анимацияларды көрсөтөт. Бул более эле активдүүрөөк формат экен, бир аз кыңылдап баштады. Презентация көрсөттү, эксперимент кылды, видео сабактарды көрсөттү, анимацияларды жасатып көрсөттү. Бул бир аз дагы жандуураак болуп баштады. Окуучу угат жана жазат. Жоопторду көчүрүп алат, өз алдынча иштейт, суроо берет жана жооп берет. Более активдүү формат. Жана биринчиге караганда, эле жазып эле койгондон көрө, бир аз дагы суроого жооп берип, өзү суроо берип, өз алдынча иштеген
формат, бул дагы да активдүү форма. Андан дагы жогорку форма бул конструктивдүү форма экен. Бул мугалим класс менен иштейт. Бул класс менен жалпы иштейсиңер. Окуучуга багыт берет. Окуучулардын дискуссиясына катышат. Жанагы элестетиңер, балдар өз алдынча топ-топ болуп отурат, өз алдынча бир теманы талкуулап атышат, а сен барып кошулуп коёсуң. А эмне мындай? А сен оюңду кененирээк айтсаң бул жерде. Мне кажется, бул жерде Айбек туура айтып атат. Мен оюм лично мага ошондой сезилди. Деп эле кошулуп коёсуң болду. Балдар дальше кетет ошол нерсеге. Балдар эгерде туура эмес жакка бурулуп атса, менин оюмча бул жакта ушундай болуп калышы мүмкүн. Бирок силер дагы жакшы билесиңер, ойлонуп көргүлө деп берип коесуң. Болду, мугалим айткан ушул. Өзүң адамга түшүндүрүп отургандан көрө балдардын дискуссиясына катышып коюу бул конструктивдүү формага кирет экен. Окуучу эмне кылат? Окуучу дискуссияга катышат, сүйлөйт, коммуникация кылат, график жана диаграммаларды интерпретациялайт. Бул деген балдарга ушул SAT деген экзамен айтып бердим силерге. Ушул SAT-инде көп аябай графиктер түзүлөт. Балдарга дата менен иштегенди үйрөнүш керек, үйрөтүү керек. Графиктерди берип, бул графикте эмне чызылган, эмне көрсөтүлгөн? Бала анализде өзү өнүгөт. Чечимге өз пикирин сунуштайт. Эгерде бир дискуссия болуп атпайбы, ал да өз пикирин айтып көрдү. Ушундай кылсак, балким чечим чыгышы мүмкүн деп өз пикирин сунуштайт экен. Өзүнүн үйрөнүү методун табат. Чындыгында балага ушуну бериш керек. Баланын, ар бир баланын үйрөнүү методу ар кандай болот. Ар бир бала бирөөсү кармап үйрөнсө, бирөөсү угуп үйрөнөт, бирөөсү сүйлөп үйрөнөт, бирөөсү көрүп үйрөнөт. Балага ушуну аныкташ керек. Суроолор ачык эле балдардан. Сага канткенди жакшы түшүнөсүң. Сен канткенди көбүрөөк түшүнөсүң. Сага канткенди жакшы жетет деген суроолор бериш керек. Бала ошондо өзүнчө өзүн анализдеп, өзүн табат экен. Анан балдар презентация кылат. Түшүнгөнүнө, өзүн оюну, пикирини элдерге чыгып, лидер сыяктуу айтып берүүнү дагы кылыш керек экен. Бул конструктивдүү форма. Ал эми интерактивдүү форма. Мугалим класста басып жүрөт. Мугалим доскада турбайт. Туруп инструкцияны бербейт. Бир гана класста басып, ар бирин карап турат. Багыт берет окуучуларга. Ушул жака карап көргүлө. Иногда туура эмес багыт бергиле. Балдар ката кылып үйрөнсүн. Катасынан сабак алганды үйрөнсүн. Кээде туура багыт бергиле. Кээде багыттын башкачасын бергиле. Окуучулардын дискуссиясына катышат. Бул жанагы конструктивдүү эле экен. Окуучу интерактивдүү маселелерди команда менен аткарат, группа менен талкуу кылат. Демек, интерактивдүү эксперименттер болсун, бир тест болсун, аны команда менен иштеп, анан группа менен талкууга алып кетет. Мына акыркы эки эмеде формада талкуу деген нерсе, дискуссия деген нерсе абдан көп катышты. Ушул нерсе чындыгында балдар көбүрөөк сүйлөсө, көбүрөөк өз пикирин айтса, ошончолук сынчылоо үйү чыгарат, ошончолук креативдүү болот, ошончолук дагы туура эмес сүйлөп, туурасы жопко тапканга аракет кылат экен. Ушул 4 этап дейт. Силер кайсы этаптасыңар деп сурап көрөйүн. Бирок ар кимде ар кандай болуш керек э. Кээде конструктивдүү болуп калышы мүмкүн, кээде активдүү болуп калышы мүмкүн, кээде пассивдүү сабап болуп калышы мүмкүн. Это тоже окей. Өзүңөрдү кыйналбагыла. Мен ар дайым конструктивдүү өтүшүм керек деген нерсени жүктү өзүңөр мойнуңарга албагыла. Кээде болот наставление жок, кээде болот чарчагансың, адамсың сен мугалим. Өзүңдү аябай эле окуучулар менен отуруп жөнү сүйлөшүп пассивдүү сабак болсун. Эмне үчүн болбосун? Айда бир жолу. Окуучуларга да жагат ал нерсе. Кээде болот чындыгында аябай энергия топтоп келген күнү интерактивдүү сабак болушу мүмкүн. Окей, молодец. Бирок өзүңдүн жүгүңдү аябай чоң кылып, мен баарын кылышым керек. Мен күнүмдүк интерактив сабак өтүшүм керек дегенди албетте администрацияга айтпагыла. Мен эмне кааласам пассивдүү өтөм, кааласам интерактивдүү өтөм деп айтпагыла, конечно, бирок өзүңөрдүн бул жакта оюңарда ушуну кабыл кылгыла. Алия, сен жакшы мугалимсиң. Өзүңдү көп кыйнала. Кээде интерактивдүү болот, кээде пассивдүү болот. It's okay. Боло берет мындай нерсе. Главное эмне? Бала менен, окуучу менен ортодогу мамиле бузулбасын. Главное окуучум класста бактылуу болсун. Сен интерактивдүү сабак өткөндө дагы окуучум бактылуу болсун. Пассивдүү отурганда деле окуучум бактылуу болсун. Ушул биздин максат. Деп өзүңдү успокаивать эткенди дагы үйрөнгүлө. Мугалимдер көп жүк алып коебуз өзүбүзгө. Бул ошол жанагы жазылган нерселер экен. Бир эксперимент ушуну мен аткарган болчум мугалимдерге. Албетте азыр офлайн болгондо силер менен кылмакпыз. Ушундай 5-6 коробка бар да. Ошол 5-6 коробканын ичинде ар кандай буюмдар бар. Анан алдыгы кагаздарда гипотезалар бар да. Коробка 1, коробка 2, коробка 3 деп жазылган да кагаздар. Сен
мисалы үчүн кымыз ай эжекеге биринчи коробка түшсө, кымыз ай эжеке андай сезип көрөт. Анан ичинде эмне болушу мүмкүн? Жазат. А жагында дагы бул ичиндеги топ деп койбойбу? Чөтө бунун өнү мындай жай угулатат, жай урулатат. Бул мягкий нерсе окшойт деп, жумшак нерсе болушу мүмкүн. Мындай каттагы чөтө бунун мындай эмеси болушу пуфик бол, мындай пуфидик болушу мүмкүн. Же болсо бирок катуу, аябы катуу тийди. А бирок таш эмес эме болушу мүмкүн. Эмне эле? Жыгач болушу мүмкүн дегендей ушундай гипотезаларды жазып чыгат. Анан аягында баарында ушундай ачылат да, эме коробка ачылганда ичине эмне келип чыкканына көрсөтсөңөр болот. Бул эмнени эме кылат? Бул балдарга гипотеза кылганды үйрөтөт. Ойлоо оюндан имиджин деп коет, мындай кыялданууну ой жүгүртүүсүнө жоголоткан бир эксперимент. Бул дагы стемдин бир эксперименти да. Ушуну колдонсоңор болот. Бунун видеосу бар. Видеосунда аягында мугалим ачпайт эмне бар экенин. Анткени мындай дейт да мугалимчи. Балким ичинде эмне бар экен маанилүү эмес дейт. Баары ар ким өзүнүкү жазат. Мындай болушу мүмкүн, баары болушу мүмкүн деп аягында баардыгы таап чыгат. Ичиндеги таш, ичиндеги резинка, ичиндеги такта деп баарды өзүнүн оюн айтат. Бирок мугалим жоон айтпай коет. Эмнеге айтпайт? Анткени балдарга айтат да, бул эксперименттин максаты гипотеза кылганды үйрөтүү. Туура жоопко чыгасың деген нерсе эмес дейт. Туура жоопко ар дайым чыгасың деп эч ким гарантия бербейт да. Силер деле гипотеза кылганды үйрөткүлө. Алар аягында туура жоопко келиши мүмкүн, келбеши мүмкүн. Ал проблема эмес. Биздеги негизги максат ошол гипотеза болоткан процессти өнүктүрүү. Балада гипотеза кылганды өнүктүрүү керек да. Туура жоопко өзүңөрдү фокус кылбагыла. Ким туура жооп тапса, 5 берем эмес. Кимдин гипотезасы кызыктуу болсо, кимдин гипотезасы дагы-дагы мындай жакшы деңгээлде болсо, анда ошого жакшы баа берем десеңер, анда балдар ошого фокусураак болот. Анткени ошол процесс көбүрөөк жакшы да. Ар дайым эле туура жоопко чыкпайт, кээде адашып калышы мүмкүн, туура. Анда өзүн катасын түшүнүп, артка кайтат. Ушул нерсе биздин эксперименттердин бирөөсү. Колдонсоңор болот. Акыркы нерсеге келели. Таксономия Блума деп уктуңар беле? Блумдун таксономиясы деген. Ооба, угуп жүрөбүз, колдонуп жүрөбүз. Ооба, апамыз сабакта колдонобуз. Кандай нерсе? Эмне болду, кантип колдонсоңор? Түшүнүү, анализдөө, билимди баалоо, төмөндөн жогору карай. Төмөндөн жогору карай үйрөтүү керек. Жөнөкөйдөн жогору карай. Жөнөкөйдөн сатылды. Окей. Жакшы. Окей. Анда мындай кылалы. Негизи ушул баарыбыз жөнөкөйдөн таталга дегенде, мына ылдыйдан жогору карайбы? Же жогорудан жогору карай. Жөнөкөйдөн жогору карай. Төмөндөн жогору карай. Окей, түшүндүм. Негизи бул туура эмес экен. Төмөндөн жогору карай болгон үчүн биздин образовательный система жакшы өнүкпөйт. Эмне үчүн дегенде, бул жерде караңыздар. Биз балдарга эмне кылабыз? Биринчи жататабыз барын, э? Жататып, форманы жататып, анан жаттагандан кийин түшүндүргөн аракет кылабыз. Анан түшүнгөн нерсесин колдонобуз да. Бирок биздин окуучулардын, биздин студенттердин көбү ушул жерде калып калган. Эске калган, бирок аны түшүнгөн эмес. Аны такыр эле колдонгон эмес да. ОРТ-нын жыйынтыгы эмне үчүн начар? Анткени балдарыбыз ушул пирамиданын эң ылдыйында калып кеткен. Эске тутуу эле бүттү, калып калган да. А негизи мышление высокого порядка деген биз негизинен башынан баштасак болот. Же бул жерден баштасак болот, оценка берүүдөн баштасак болот, же анализ кылуудан баштасак болот экен. Жататканын кереги жок. Мисалы үчүн ойлогула, мен айтасыңар да, биздин система кандай окутат, э? Ушул ручканы жасоо үчүн дейт, сен биринчи окушуң керек дейт. Сен мыкты адам болушуң керек. Ушул формуларды билишиң керек. Аларды билсең, кийин сен инноватор болуп чыгасың дейт да. А бирок бир случай айтып берем, жанагы Steam караванда бир кыз, жанагы стартап Кыргызстан деген балдардын стартабы бар. Балдар өзүнчө бир инновация жасап келип, ошол инновациянын жеңүүчүсүнө чоң бир приз берилет да. Оштон бир кыз алган экен былтыр, э? Бул кыргыз патентин уюштурган конкурсу. Оштон алган кыз өзүнүн эмеси менен келди.
özünün жараткан нерсесинен келди. Ал деген фильтр экен. Фильтр деген сен да чоң бир кадимкиле робот сыякты бир нерсе, колдонгон масканы салып койсоң, ал тазалап берет экен. Масканы андай фильтрация кылып берет экен. Колуңду кысаң, колуңду эме кылып берет, тазалап берет экен. Кыз ушун жасаганда, болгону 9-чу класстын кызы. Эми суроо. Ошол 9-чу класстын кызы мектепти бүтүп, университетти бүтүп, анан кийин жасадыбы? Же 9-чу класста эле жасап койдубу? 9-чу класста эле жасап койду. Анткени кыздын баштаганы бул үстүнөн баштайт. Ал тупо баштайт да, мен дейт, эмне кылышым керек? Мен ушундай бир фильтр жасашым керек деп өзүн цель койгон. Анан ойлойт, жасоо үчүн эмне кылышым керек мен? Деп анализдеп баштайт. А, мага ушундай информация керек экен деп интернетке кирип, кетти ачып, ошол билимди алат. Ал бул жака запоминание кетет. Анан түшүнөт, аны колдонот. Анан кылып көрөт. Кылып көргөндө иштебейби? Анда оценка берет. Ага, иштебей калды. Анализ дейт. Бул эме? Процесс ар дайым эле бир темпте кетпеш керек да биз. Ар дайым астынан кымылдаганыбыз үчүн бул иштебей калат. Балдарга жатта сен ушуну түшүн, анан кийин сен мыкты адис болосуң деген туура эмес. Адам кааласа, тупо башласа, по ходу кетет ал. Окуу үйрөнүп, өзү ушу по ходу кетиши мүмкүн да. Ошондо гана ийгилике жетебиз. А бизде эмне үчүн инноваторлор жок? Эмне үчүн новаторлор жок? Эмне үчүн жаратмандар жок? Анткени биз аларга шанс бербейбиз дагы, биз болгону уктабыз, жатата беребиз да, жатата беребиз. Ал түшүнбөй эле жаттай берет. Аны түшүнбөгөндө аны колдоно албайт. Ошондуктан таксономия бломаны эгерде колдонуп жүргөн болсоңор, бул тактикаңарды өзгөртүп көргүлө. Балдарга свобода берип, давайте бүгүн ушундай кылабыз деп жасоо эместен баштап көргүлө. Анализ дегиле, кандай болду, эмне болду, кандай кылсам болот. Бала 10 жылдык билим, 12-11 жылдык билим, 4 жылдык жогорку билимди албай туруп деле инноватор болсо болот. Эгерде шанс берсек, анткени бүт билим жаттап, бүт баарын алып, анан сен инноватор болосуң десек, ал уже иштебегенин көрдүк да баарыбыз, туурабы? Баары ушун чоңойдук. Сен мыкты окусаң, ушуларды билсең, келечекте мыкты адис болосуң дегенди угуп чоңойгон адамдарбыз. Бирок азыр келечек келди, мына келечектеги адамдарбыз, баарыбыздын адиспиз, бирок эч бирибиздин бир жаратмандык нерсебиз жок. Анткени ушул темпте чоңойгонбуз да. Азыркы темптеги балдарга свободаны берүү керек. Сен окубай деле, жаттабай деле баштай бер. Анан сага керектүү болгон нерсени өзүң интернеттен таап алып, өзүң библиотекадан таап алып окуп, анан дальше кетсең болот. Десеңер, балдар дагы да жаратман болушу мүмкүн экен. Ушул менен бүтүрөлү. Эртең дагы буюрса улантабыз. Эртеңки сабакта Хан академиясынын платформасы менен тааныштырып кетем. Анан сиздер менен эмени кандай тосуз? Ой, сиздер күнү кандай даярданабыз? Ошого тосулуп кетебиз. Сурооңуздар барбы? Ырашчылык билдирем, жакшы маалыматтарды алдык. Рахмат. Сабагыңыз аябай сонун. Рахмат сиздерге жылуу сөздөр үчүн. Рахмат баарыңыз үчүн. Бүгүнкү сабак абдан жакшы болду. Дагы ийгилик каалайбыз сизге. Рахмат сиздерге да. Анда группадан дагы сүйлөшүп турабыз. Эртеңки ссылканы Асель бизге жиберет. Анан кийинки жумага мен аябай толкунданып турам. Ибрайым, чоң рахмат сабагыңызга. Рахмат сиздерге да. Сабагыңыздын записин жиберип койсоңуз жакшы болот эле. Дагы да бир сыйратан угуу. Макул. Мотивация алганга. Макул, мен жиберип коем. Айлыгыбыздын азына карабай мындай. Аябай шыктанып калдык, кызыгып калдык. Буюрса. Ооба, негизи мен ошого бирок менин проблемам. Саламатта болуңуздар. Көрүп акча табыш керек деген. Жардам берем. Каалоочулар болсо, бирге өнүгүп, бирге изденип, бирге каалаган жашоого жетели. Кыялданган жашоого жетели. Буюрса. Рахмат. Чоң рахмат анда. Жакшы туруңуздар. Кутман кеч. Эртең жолугушканча. Жакшы, рахмат. Жакшы саламатсыздар.